Урмат депутаттар, суроолор бүттү окшойт. Жер участкалорун которуу, трансформациялоо жөнүндө суугат айдоо жерлерин, жарактуу жерлердин башка категориясы жана түрлөрүнө которууга, трансформациялоого мораторий киргизүү жөнүндө Кыргызстандын мыйзамдарына, Кыргызстандын мыйзам долбоору добушка коем. Экинчи окууда экен. Добуш берип койсоңуздар. Макул, каршы жок. Марат Молдоевич, рахмат сизге. Үчүнчү маселе боюнча, үчүнчү маселе көтөрө берели. Сүттүн сатып алуу баасын жөнгө салуу жөнүндө 2024 жылдын 14 мартындагы номер 1950 Кыргызстандын жогорку кеңеш токтоону аткарылыш тууралуу айыл чарба министрлиги үчүнчү маселе боюнча чакырылгандар Кусей Касейинов Кубат Хусенкулович, Кыргызстандын суу ресурстары айыл чарба кайра иштөө өнөржай министринин биринчи орун басары Амангелдиев Данияр Жолдош, Кыргызстандын экономика жана коммерция министри Сейитов Чоро Сейитович, экономика жана коммерция министринин биринчи орун басары Кулунбеков Кайып Эшимович, Кыргызстандын улуттук банктын төрагасынын орун басары Кашкаралиева Ширин Анарбекова, Кыргызстандын улуттук банкынын башкы экономисти Жумаев Эмир Муратович, Кыргызстандын улуттук банкынын көзөмөл башкарма башчысынын орун басары Турдалиев Акылбек Биримкулович, РСК жана банк Токтогулов Нарбек Назаркулович, Айыл банк Кожомбердиев Акылай Турарды, Кыргызстандын экономика жана коммерция министри монополияга каршы саясат атаандашын өнүктүрүү жана башкаруу түзүү башкармасынын башчысы Мамыралиев Айбек, Кыргызстандын экономика жана коммерция министри караштуу монополияга каршы жөнгө салуунун төрагасынын орун басары Нурматов Болотбек Асанович, Кыргыз стандарттын директору Кожоберген Улукбек Сыргабалович, Кыргызстандын суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштөө өнөржай министри караштуу ветеринардык кызматтын директору Аксупова Айгүл Мырзабековна, Кыргызстандын сыноо лабораториясынын бөлүмүнүн башчысы Жанузаков Данияр Жумаевич, Кыргызстандын суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштөө өнөржай министри азык түлүк коопсуздугу боюнча чечимдерди ишке ашыруу бөлүмүнүн башчысы андан тышкары Кыргызстандын суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштөө өнөржай башкармасынын башчысы Жумаев Нурлан Кадырович Нурбек Жыргалбаев Жыргал сүт ишканасы Дүйшеналиев Калдыбек жеке ишкер Бостонов Кайрат Алатоо сүт Тайчабаров Сымык молочный объединение Кыргызстан аткаруучу директор Тууганбаев Каныбек Талас даамы Жакыбалиев Асылгүл Ак жалга ишканасы Бостонов Кайрат Алатоо сүт Асанбеков Насар кант сүт Кунтубаев Али Аскар дыйкан чарба Теңиз Агро Турганбаев Бекжан жеке ишкер Толубаев менен дыйкан чарба Кугарт Шабданбеков УСК май башаты биримдик Ормонов Эшимбек жеке ишкер Аманов Айбек Шоро Шубенов Александр Бишкек сүт Давлеталиев Мырзакан Талас сүт Шабданбек уулу Кубанычбек май башаты биримдик Ибраев Эркайым Иджу Трейд ишканасы Кунтубаев Али Аскар Теңиз Агро Бекев Второгул Ниязович Ниязов Айзат Шабековна Турдакулов Чыңгыз Майрамбекович катышуучулар көп сүт маселеси сөздү Акылбекович сиз баштайсызбы же айыл чарба министри берелиби жок монополиянын башкармалыгынын башчысы ким Аманкан Батырбекович менде бир сунуш да мындай да эми аябай көп кишилерди чакырыпсыздар мына ошол өкмөт тарабынан да мен ойлоп атам бул банктын кишилерин эмне чакырдыңыздар каякта экономика министри бүгүн бааны жөнгө салып ошол иш талпарчы Данияр Жолдошович каякта келди бул жерде бардың чоро банктарды эмне чакырып алгансыздар мен түшүнбөйм да айыл банк РСК банк Акылбек Тоосбаевич бул жерде маселе баягы өкмөттөн карай турган акчаны карап көрсөбү дебедик белек лизинг катары же болбосо башка катары береби деп сунуштанабыз анан биз ишкерлерге ошону өкмөттөн жардам берсек ошол жардамды бизге эмес дыйкандарга берген деп да караган маселе болгон да ошон үчүн банктын өкүлдөрү бар да бул жерде хорошо рахмат Кубат Хусенкулович сиз бересизби Бакыт Эргешевич өзүм келем деген азыр келе атат жолдо кармалып атат анан Данияр Жолдошович баштай берсин деп акиши айтты Данияр Жолдошович саламатсыздарбы урматтуу Аманкан Батырханович урматтуу депутаттар
Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2024 жылдын 14 мартындагы номер 1950 сүттүн сатып алуу баасын жөнгө салуу жөнүндөгү кабыл алынган токтомунун аткарылышы жөнүндө маалымат. Өзүңүздөр билгендей, сүттүн сатып алуу баасын жөнгө салуу жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору 2023 жылдын 21 сентябрда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган, бирок Кыргыз Республикасынын президентинин каршы пикири менен кайтарылып жиберилген. Мыйзам долбоорун макулдашылган вариантын иштеп чыгуу үчүн БАТ үзү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору иштелип чыгып, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 23 жылдын 21 сентябрындагы номер 1419 номер 7 токтому менен түзүлгөн макулдашуу тобунун кароосуна киргизилген. Министрлик жогорудагы мыйзамга жаңы механизм иштеп чыгуу үчүн сунушун жолдогон. Бул сунушта сүттүн баасын иштеп чыгууда техникалык топ түзүлүш керек экендигин маалымдаган. Техникалык топтун бирден бир максаты бул талдоолордун негизинде сүттүн сатып алуу баасын сунуштоо болмок. Техникалык топтун курамында Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлиги, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматы, мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жөнүндөгү мамлекеттик агенттиктин жана Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигине караштуу стандартташтыруу метрология боюнча борбору, айыл чарба сүт өндүрүүчүлөр, сүт сатып алуучулар, кайра иштетүүчүлөр, ишканалар жана кызыктар тараптар кирет. Техникалык топ Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин чечими менен бекитилип, сүттү сатып алууну ал сунуштаган баасы айыл чарба сүт өндүрүүчүлөрүнүн сүт сатып алуучу жана кайра иштетүүчү ишканаларынан мамлекет тарабынан жөнгө салуунун жумшак варианты болмок. Тилекке каршы 2024 жылдын 18 январында өткөн жыйында макулдашуу тобунун мүчөлөрү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары министрликтин техникалык топту түзүү тууралуу сунушун четке кагышкан. Сиздер тараптан мыйзамга өзгөртүү киргизүүнүн кереги жок экендигин белгилеп, 3 жыл аралыгында чийки сүттүн сатып алуу баасын литрине 36-38 жана 40 сомдон кем эмес белгилөөнү билдиргенсиңер. Эгерде чийки сүттүн баасын 40 сомдон болсо, министрликтин болжолдору боюнча сүттүн сатып алуудан литрине конкреттүү баа белгиленсе, пастерилген сүттүн майлуулугу 2.5% болгон орточо эсеп менен 11%, каймак майга 50% чейин кымбаттайт. Ошондой эле башка сүт азыктарынан баанын өсүшү күтүлүүдө жана көтөрүлгөн баанын кесепеттеринен баанын өсүшү күтүлөрү зарыл болот. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети 2023 жылдын 8 сентябрдагы номер 405 токтому менен социалдык маанилүү товарлардын бааларын мамлекеттик жөнгө салуу жөнүндө токтому менен бекитилген ички рыноктагы бааларды мамлекеттик жөнгө салуу киргизилиши мүмкүн болгон социалдык маанилүү товарлардын тизмесинен киргизилген эмес. Ошондой эле сүттү сатып алуу бул процесстин бир этабы гана болгондуктан даяр продуктылар товар болуп саналбайт. Министрлик республиканын ички рыногундагы социалдык маанилүү товарларга бааларды убактылуу мамлекеттик жөнгө салууну киргизүү укуктугу жана социалдык маанилүү товарлардын тизмеси Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 23 жылдын 8 сентябрдагы номер 455 токтому менен бекитилген. Бул тизмесинин чийки сүт жок. Белгилей кетсек, сүттүн баасы суроо талапка жана сунушка ылайык атаандаштыктын рыногунда түзүлөт. Азыркы учурда республика боюнча жеке 48 чийки сүттү кайра иштетүүчү ишканалар бар жана Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүүчү министрлиги менен Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматы тарабынан сүт заводтору менен баанын көтөрүү маселеси боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө. Баарына белгилүү болгондой, сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен учурда чийки сүттүн баасы дээрлик 2 сомго көтөрүлдү. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары тарабынан техникалык топ колдоого ээ болсо, чийки сүттүн баасынын чечилиши кандайдыр бир механизм ойлоп тапканга чоң түрткү болмок. Урматтуу депутаттар, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Эгерде суроолор болсо, жооп бергенге даярбыз. Урматтуу депутаттар, кимде кандай суроо бар? Акылбек Тогузбаевич. Рахмат, Улбак Сарлыкович. Данияр Жолдошович. Токтомдун аткарылганына уже 4 ай болуп калды да. Токтом качан ишке кирип аткарылат?
Ошого жооп берсеңиз. Сиз киргизген механизм менен Акылбек Тогузбаевич, мындай механизмге биз бара албайбыз. Негизинен биз сунуштаган жумушчу топ менен жумшак метод менен эметкенге биз даярбыз да ошол механизм менен. Эгерде туруктуу кылып бааны кое турган болсок, андай токтомду аткарганга мүмкүнчүлүк жок. Эми Данияр жолдош, азыр сиз айтып өттүңүз, тиги ошол 37 сом, 40 сом кылсак 50%га магазиндеги айран, каймак, сүт бардыгы кымбаттайт депчи. Буга чейин 2 жыл мурун инфляция болуп кымбаттаган, билесиз. Сиз министр болуп тургансыз ошондо да. Бүгүнкү күнү сүт 21 сомго түшкөндө магазиндеги бааны түшүрдүңөрбү? Көзөмөл кылдыңарбы? Акылбек Тогузбаевич, негизинен биз белгилеп кеткендей, чийки сүт бул жана токтомдун негизинде социалдык маанидеги товар болуп эсептелбейт. Даяр продукция гана эсептелет. Аны көзөмөлгө алганбыз. Негизинен бардык бааларды турукташтыруу боюнча чоң иш чара жүргөн. Ошол даяр продукция болгончокту сүттү элдерден, фермерлерден, дыйкандардан алып келип анан ошону иштетип магазинге алып чыгып атат да. Буга чейин да алып чыгып келген, мындан кийин да алып чыгат, туурабы? Туура, туура. А эмне үчүн ошондон да көзөмөл кылып сүттүн баасы түшкөндө кайра ылдый түшүрүп магазиндерге ошол сыр заводпу, масло заводторго айтып сүттүн баасы түштү. Анда силер бүгүнкү күнү магазинге өткөрүп аткан мурдагы баадан ылдый кыласыңар деп көзөмөлдөгөн жоксуңар. Ошол убакта көзөмөлдө болчу, Акылбек Тогузбаевич, жана анан эмнеге түшкөн жок? Мына сизден мен суроо берип атам, түштүбү деп суроо атам. Негизи сүттүн баасы да түшкөн жок да, туурабы? Кандай түшкөн жок? Түшкөн жок, сүттүн баасы орточо баасы. Кыштын күнү канча эле? Кыштын күнү 40 сом болчу. Жок, орточо баасын чыгарыш керек да, Акылбек Тогузбаевич. Былтыр 32 сом болчу, быйыл 21 сомго түштү. Жайкы жазгы мал менен анан кийин кышкы күздүк малдын эмесин ортосун чыгаргандан кийин орточо баа менен иштейт да. Завод мисалы үчүн жайында бааны түшүрүп кайра кышында көтөрүп эметкенде эмеси жок. Ал туруктуу баа менен анткени орточо баасын чыгарат ал. Анын эмесин орточо баасын чыгарат. Жумушчу топко биз расчеттордун баарын бергенбиз. Кыштын күнү уйлар байып сүт азаят, билесиңер. Ооба, ооба. Сүт аз болгондуктан ошон үчүн кымбат алат. Жаздын күнү, жайдын күнү жайлоого көчүп ошол уйлары тууп сүт көбөйүп, сүт көбөйгөндө булар сүттүн баасын кайра ылдый түшүрөт. Туура, туура. Туурабы? Сүт көп болгондуктан. Туура. Эми ошол мына бүгүн кайра иштетип ошол ар кандай сырын чыгарып атат, каймагын. Ошол убактагы баа мисалы үчүн инфляция болгондо доллар 100-100 көтөрүлгөндө билесиз. Ооба. Бүт кымбаттады. Нандан баштап көчөдө маршруткага автобуска түшсөң 5 сом кымбаттаттыңар, туурабы? Туура. Же калыппы? Электр энергияга кымбаттады, бардыгына кымбаттады. А дыйкандардын сүтү кайра ылдый түшүп атат да. Мына көчөгө чыгып эле өзүңүз магазинден момундай 0,5 суу алсаңыз канча? Мынабы 110 сом. 110 сом мынабусу. Алып көрдүңүз беле? Сизге эми жардамчыларыңыз баягы мамлекеттин эсебинен бекер берилет, конечно. 110 сом. Акылбек Тогузбаевич, бизге бекер берилбейт, биз айлык маянага жашайбыз. Ошол айлык маянаны сизге окшоп эле эл катары эле магазинге барып, магазинден сатып алабыз баарын. Анан билбейт беш ошону. Азыр сиз билбей атасыз да, 1 литр сууну 110 сом. Жок андай баа азыр. Жүрүңүз менен чыгыңыз. Жүрүңүздөр. Азыр апарып мен сизге сатып алып, мен өзүм тыйыныма сатып алып сизге көргөзөм. Акылбек Тогузбаевич, мен даярмын. Сиз менен барып эметкенге, бирок андай баа жок. Негизинен мен түшүндүрүп бергендей, баа орточо эсеп менен чыгарылат. Андан тышкары сүттүн баасы деле мисалы үчүн анын өзүнүн кетирген затраттарынан сиз туура айтып атасыз, кышкысын уйбайып андан тышкары тоют кымдаганга да каражат керек. Ал тоюттардын затраттары саналуу болот. Ошолорду биз айтып атпайбызбы? Жумушчу топту түзүп жумшак рейтинг менен эметейлик. Азыр мындай темп менен эгерде азыр күчкө салып бааны 40 сомго чыгарып салсак, эртеңки күнү мына заводдордун өкүлдөрү отурат, ал үстөрү жооп беришсин, анда кандай эртеңки күнү кандай акыбалга келебиз? Биздин базарда кимдин продукциялары болот? Биз кайсы экономикалык биримдикте турабыз? Баарыбыздын жакшы билебиз да. Сиздер эми Данияр жолдош, баягы ошол дыйкандардын биринчиден эмгегин сыйлап айтасыз, элдерди сыйлап айтасыздар да сиздер. Мына тоюттун мына быйылкы жылкы 23-жылдан 24-жылкы
уақытта тойтының қымбатын көрдіңіз бе өзіңіз? Бір түк чөп 600 сом болды. Мен сізге айтып бітейін, анан сіз айтыңыз, мен аннан кейін 600 сом болды. Ошол қышында уйын қоросына қармап, бағып, жемін чөйін береді. Жайлай чөйін топ-топ қышымынан береді. Анан сіз айтып отасыз, ал чеки сүтке біз баға қоя албайбыз. Емнеге баға қоя албайсың? Суының бағасы бар, бензиннің бағасы бар, нанның бағасы бар. Дыйқандарға келгенделі, қарапайым елге келгенделі. Мыйзам ештеке, тоқтомда мыйзамда ештеке іштебей қалады, сіз өкімет тарауынан сіздер атқарып күнгарға келбейді. Қандай болмаш керек те. Ошол қарапайым еліміз бар. Еліміз бар үшін бүгінгі күні мемлекетіміз бар. Туралы ошол елдерімізге, дыйқандарға тақыр болмаса, мына ошол заводторға, сыр заводқа, масла заводторға субсидировать еткіле, дотация бергіле, жардам бергіле. Дыйқандарға бергіле жардам. Дыйқандар бір тиын пособие албай, же пенсия албай, ошол үйінде бала шақасына кітеп, ручка алып беріп, жанын бағып, ошол жайлауға көчіп, мына елдің бар жайлауға көчіп отырады. Ошол уйларды топтап алып, жайлауға барып, ошол сүттен пайда көріп, күзінде келіп, ошол бала шақама ручка, тетрад, кітеп алып беріп, оқуға кіргізейін. Бөлек университеттерде оқығандарға контракт төлейлі деп әрекетін алып, өздерін жанын бағып білдет, біз аларға жардам бере албасақ, анда бір еле алардан налог сұрап еле, аларды аш қолтырамыз біз, же уйын сатып, жоқ қылып, сойып жеп алып, ашқа отырып, ашқадан өлеу. Мемлекет ештеңе бір тиын пособие бермесе, жардам бермесе, ошоны да қарашымыз керек те. Қарапайым елді, дыйқандарды, фермерлерді қараш керек те. Данияр жолдош, атқарбайбыз деп айтқаныңарды оқып атабыз. Аны стенограммасында шығардым мен. Аны шығарып, Ақылбек Сөмбекшіні қандай атқарбағыла деп айтқанын аны. Анда қарапайым елдерге қарсы екенсіңдер де сілер. Төлкеле алар қандай жашаса жашасын, аш қойса өлсін деген маңызға келіп отпайыз ба? Данияр жолдош, ошондуктан аларды дағы қарап, ар бір депутатқа, сіздерге дағы, өкімет мүшелеріне, кабинет министрінің төрағасына бардығына қайырлы отыр. Демде абзатын еле жолды жап, ызы чоғылыш керек пе? Ошоға жеткірбей, наоборот, аларға ошол тура бағаны қойып, тура шарт қылып елдерге жардам беріш керек. Бергіле субсидировать еткіле, дотация бергіле заводта тұрғанда, налогынан босатқыланда, тақыр бол болса. Қарапайым елдерге, дыйқандарға жардам бергеніңер болса, мына картошкасы болса, былтыр картошка қалды, мал да жебей қалды. Ошолордың барына жардам беришибиз керек те. Барыбыз эми мамлекет үчүн, эл үчүн деп аракет кылып, мамлекетибизди өндүрөбүз, өстүрөбүз, өнүккөн мамлекетке кошобуз деп президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевич мына күнү түнү өзүңөр көрүп атасыңар, иштеп атат. Эми карапайым элдерге, аларга тиги бүгүнкү күнү жардам бербесек, садигин мектебин куруп атабыз. Ошол балдарына садикке мектепке барганга урушка тетирет албаса, балдар кантип барат алса? Биз мына канча деген садик мектеп курулуп атат, ал садик мектепке кантип барат? Ошон үчүн Данияр жолдош, мындай биз, мен мисалы үчүн менин фермам жок, же уй фермам жок сүт өткөргүдөй. Ошол карапайым элдерге, дыйкандарга жардам берип, ошол элдерибиз жакшы жашап, жакшы жашоого келсе, ошондо мамлекетибиз өнүгүп өстү, жыргады, дасторкондо наны болуп, майы болуп, кенен жашаса, ошондо айтабыз да, мамлекетибиз өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулуп атат деп. Ага чейин айта албайбыз. Эми Данияр жолдош, мына токтомду аткарышыңар керек. Аткара албайбыз, сиздер эмеге биз минтебиз, тигинтебиз дегениңер, баягы жогорку кеңештин депутаттары менен ар бир жерде каршы сүйлөйсүңөр, эмне сүйлөйсүңөр билбейм, бирок токтом чыгаргандан кийин токтом ишке ашыш керек да. Рахмат. Рахмат.
Данияр Жолдош, негизи сүттүн баасы боюнча айтып кетелчи. Токтом чыккан. Бирок мен бүгүнкү күндө мына монополиянын директору ким кызматтын? Барбы? Мамыркалиев Айбек орун басары отурат. Жок, мен ал орун басарды ал жыйынга дайым келет. Негизи директору барбы? Ушат Кадыровна бар. Я. Бар, бар, директор дайындалган. Мен Аманкан отурга чулсат берсеңиздер, мен кичине бир түшүндүрмө берип кетейин. Аял Жолдош, түшүндүрмөнү биз ала алат. Аял Жолдош, мен сиз токтомдун аткарылышы тууралуу чакырдыңыз да бүгүн өкмөттү. Эгерде уруксат берсеңиздер, мен деле түшүндүрмөнү берейин. Анткени бир тараптуу мындай иш жүргүзгөн болбойт. Мен деле менин же заводум жок, сүт иштете турган же фермамдын мен деле жок кандай кызыкчылыкты көргөн. Биз жалпы мамлекеттин кызыкчылыгын көрүп атабыз. Элди ойлобойсуңар деп дагы бир эме ататасыңар. Элди ойлобогондо анда пенсиялар көбөйбөйт. Анда айлык майналар көбөйбөйт. Анда салык режимдеринден бошотуулар болбойт анда. Азыркы Алгынбек Тогузбаевич, мисалы үчүн биздин бюджеттин жоготуусу 60 миллиард сом. 60 миллиард сомду мынакей өзүңүздүн алдыңызга келип бюджетти бекитип атканда аны да бекитип кетебиз. Аларды мынакей баатурктулугу үчүн НДС-тен социалдык маанилүү товарлардан баарын бошотобуз. Мына өндүрүүчүлөрдүн баары отурат, бардык салыктардан практически бошотулган. Эч бир салыгынан жок. Ошол бааны туруктуу сакташ үчүн. Эгерде биз андай кыла турган болсок, эгерде мына башка өлкөлөрдүн мисалдары бар менде, кандай дотация кылып, кандай мамлекет тарабынан колдоо болуп атканын. Биринчи салыктан толугу менен салып туруп, анан салыктын эсебинен кайра ошол милдетме коет. 400-500 баштан кийин болгондон кийин ошол оборудование субсидия берилет. Биз деле ага даярбыз. Мүмкүнчүлүк болсо жалгыз бир карапайым фермерлердин келип алып акыркы эмесин чечип алганда эмеси жок. Эгерде чоң ушундай фермалар боло турган болсо, алардын алган эмеректеринин оборудованиясына субсидия бергенге биз даярбыз. Мынакей банктардын бүгүн чакырган себептерибиз ошол. Негизи программалардын баары түзүлгөн. Азыр мына айыл чарба ФСКны колдой турган 10 жылдан бери текке кете турган акчалардын баарын тең биздин фермерлерге эле бербедикпи? Алардын четинен келип алып туруп базар эмесине кетип атат ал. Биздин мындай элибизден аяй турган нерсе деле жок. Өзүңүздөр мынакей бюджетти сиздин алдыңызга келип баарын бекитип минтип атабыз. Эгерде эмете турган болсок, мынакей өндүрүүчүлөрдүн чакырган себебибиздин бири ошол, алар түшүндүрүп берсин. Биздин фермерлердин баары тең тегиз мындай адилеттүү фермер жок аякта. Мынакей сүт чогултукандар түшүндүрүп берсин. Эмнесинен чыгат? Майлуугунан чыгат. Майлуугун азайтып, мына суусун да кошуп берип атышат. Азыр мынакей антибиотик менен күрөшө элек деп атабыз. Азыр жаңы ыкмалардын баарын тең киргизип атабыз. Сүт ташуучуларга өзүнчө условиялар, алар деген сүттү сактап, жанагы муздатып бүт технологиялар менен алып келип бериш керек негизиненчи. Азыр бул эгерде журналисттер жок боло турган болсо ачыгын эле айтып коюш керек биздин сүттүн сапатын азыр. Аны азыр эметкенден кийин мынакей баасы баткенде мисалы үчүн ала турган сүттүн баасы 40 сом. Таласта 24 сом. Бул эмненин негизинен? Бул баанын туруктуулугу. Канчалык көлөмү кайыкта көбүрөөк болсо заводду мисалы үчүн алайлык заводдун көлөмдөрүн. Чүйдө чоң көлөмдүү завод бар, мынакей таласта көп көлөмдө, баткенде жок мындай көлөмдө чыга турган. Анткени сүттүн эмеси жок, көлөмү жок аякта. А биздин дотациялар биз мисалы үчүн эгерде фермалар боло турган болсо, привизной метод менен боло турган болсо, аларга дотация бергенге мынакей банктардын программалары бар толугу менен. 10%дан азыр кредит бир мамлекетте жок, азыр салыштыралуу. Ал колдоо эмеспи? Бул деле колдоо, чоң колдоо. Эмне үчүн баткенде 40 сом? Анткенде сүт жок. Сүттү аякка жеткириш үчүн 3 жолу перевалочный базадан эме куруш керек. Сүт муздатчу технологиялардын баарын тең. Ага даярбыз мынакей сүт өндүрүүчүлөр мынакей чоң биздин заводдорго биз дотацияларды берип атабыз, кредиттерди берип атабыз. Мына жакында эле Нарын көлдө эмелердин баарын курушту. Молокоприемниктердин охладительдерин. Азыр мына Жалал абадта сүт заводу кирип атат ишке. Анын деле эмесин РКФРден аз пайыздагы кредиттерди берип атабыз. Биз деле ошол сүттү өндүрүп эртең күндө экспортко чыга тургандай шарт түзүшүбүз керек да. Эгерде азыр биздин сүттүн көлөмү эң эле мынакей бизди азыктардан эки эле азык. Эт менен сүттөн биз толугу менен камсыз кылабыз өзүбүздүн ички продукциябызды. Ошону азыр деңгээлге жеткирип, бул биздин өндүрүүчүлөрдүн кичине деңгээлин көтөрүп койлук деп атабыз. Булардын деңгээли азыр мына заводдордун бул союздан калган завод. Эгерде мына эң эле чоң бир заводдун атын айтпай эле коеюн, бизде мынакей Бишкектин анан кийин Чүйдүн айланасындагы заводдор. Булар бири бири менен сговорго да түшө албайт. Булар бири бирине атаандашып сүттү талашып алышат да. Сговорго түшө турганда эч кандай мындай эмеси жок да булардынчы.
Ошон үчүн модернизацияга, наоборот, азыр чоң заводдордун модернизациясына акчасын берелик деп атабыз. Азыр Кудайга шүгүр, мына мүмкүнчүлүк бар, бюджетте да бар, бюджеттин эмесин бардыгы эле ачык айкын алдыңызда эле алып келип мен турабыз. Мен кечирим сурайм кичине эмоционалдык кыйметкенимди, бирок дотация бериш бул толугу менен ушул айыл чарба бизде толугу менен дотацияда. Азыр эң негизгиси багыт биздин ички ушул тамак аш коопсуздугу камсыз кылуу. Мынакей айтып атпаймынбы, азыр тооктун жумурткасы, тооктун эти азыр экинчи приоритетте турат. Ошого толук дотацияларды берип мынтип атасыз. Азыр ошол ички биздин рыногубузду жабып алгандан кийин, кийин сыртка чыга турганда мүмкүнчүлүктөрдү түзүп, аларды уже стандарттарын көтөргөнгө аргасыз болобуз. Эгерде азыр бул коңшу эле Казакстанга кирип бара турган болсо, стандарт менен биздин сүт кандай болот? Рахмат. Эч эме жок. Данияр жолдош, элдер үчүн баягы эме кылсак болот. Эми мына азыр эле айтып өттүңүз өзүңүз. Ошол налогдон бошотулса, мен дагы ошол Кыргызстанда эң чоң бүгүнкү күнү сүт өндүрүүчүнүн жетекчиси менен сүйлөшүп атам. Мурда да сүйлөшкөм, алып барып ошол Ысык Көл областында райондордо халалдыктерин да койдуртканбыз да. Бүгүнкү күнү мен аны менен да сүйлөшүп атам. Кымбаттатканга ал каршы эмес. Ошол бизде болгон баягы алар менен чогуу иштеген сыр заводдор айтып атат. Ал кымбаттатса аны жаман көрөт. Эмнеге кымбаттадың тиги бул деп эме кылып атышат да. Андан көрөкчө мына бүгүнкү күнү ошол мамлекетибизге ошол мына Минсельхозго эле жакында 40 миллион евро кредит гранты менен бөлдүк. Ошондой эмелерди бир өзүбүзгө мамлекет үчүн мамлекетке бир масла завод илгеркидей масла завод курбайбызбы? Хотя бы бирди. Ошол 40 миллионду көрүнгөн жакка тияка 4 миллион окуусуна 3 миллион консультантына тиги бу деп таратып ийебиз да ошону 40 миллионду алып келип туруп мамлекет үчүн бир завод куруп ошол бүгүнкү күнү майда илгерки союз убагынан калган масла заводдорду ээлеп калгандар дагы мына бүгүнкү күнү кандай иштетип атат баардыгын билебиз да. Ошондо мамлекет өзү бүгүнкү күнү ошол дыйкандар менен фермерлерди сүтүн өзү регулировка кылат да ошондо. Канчадан алат, эмне кылат? Мына бүгүнкү күнү бизде Кыргызстанда болгон ошол сыр заводунун жетекчилери менен өткөндө дагы айыл чарба министрлигинде жолугуп мына Аманкан Батырбекович болуп мына Кубат Үсөнкулович барып отурат сүйлөшүп ошол ортомчулары баягы алып келип аткандар баардыгы менен сүйлөштүк. Анан мына ошол эле бир эмени айтайын, баягы майлуулугун эсептеген аппараттары бар, туурабы? Бүгүнкү күнү ошол ар бир сыр завод өздөрү каалагандай коет да, госстандарттан пломбасы жок. Эч ким мына госстандарттан келип айтсын, молченге биз ар бир эменикин жырнысын сапаты действительно кээ бирөө эртең менен тиги чакандын үстүндө турган каймагын калп алып сууну кошуп ийет. Ал боюнча ошол бүгүнкү күнү сүттү жыйнагандар алар жооп бериш керек да, аппараттары менен текшерип элдерге да туура түшүндүрүп кымбат болсо элдер дагы да биз да айтабыз да, сиздерди өкмөт да айтат, биз дагы алгандар сыр заводдорду кудай эми мына сүттүн баасы кымбаттады, уялгыла, каймагын албагыла, суу кошпогула, көк сүт төкпөгүлө деп ар бир эмесин айтыш керек да. Анан бир күнү 20 сомго түшүрүп бир күнү өйдө көтөрүп ылдый көтөрө берсеңер ошондой болот экен да. Ошон үчүн бир эмеге келишибиз керек да. Ошол жырнысты элдер өздөрү айтып атат, алып барган жана сүт жыйнагандар. Бир күнү барсак ошол эле сүттү алып барсак бөлөк жырныс берет, бир күнү алып барсак майлуулугу бир күнү бөлөкчө деп ошону госстандарт иштеп пломбаны коюп ар бир завод өзү каалагандай технологдор өздөрү каалаган эмени койбой бир тууралап жөнгө салып эми элдерибиз үчүн бул ошол сыр заводдун жетекчилери деле каршы эмес, өткөндө дагы сүйлөшкөнбүз кандай эмне экенин. Ошол дыйкандарыбыз байкуш эптеп эки уюн саап үч уюн саап сүтүн өткөзүп балдарына чай ичем элек кийим кечек алып берип атса ким каршы болот? Данияр жолдош, сиз дагы туура түшүнүңүз, ким каршы болот? Ошол мына ручка тетрадь алып берип балдарын күзүндө окууга жиберет. Наоборот, ошолор үчүн
аракет өздү кылып атабыз да. Барыңар туратышыңар баягы бир эле ушул мага керек же бөлөк депутаттарга керек эмес. Баарыбызга ошол бардыгыбыз жакшылап сыр заводтон баштап элибиз үчүн эме кылсак ошол жанагы бүгүнкү күнкү сиз айтып аткан сапаты суу кошуп тыюу кылып көк сүт өткөрбөйт да. Ошонун баарын элдерге түшүндүрүп беришибиз керек. Эми Данияр жолдош, баягы биз сиз да жакшы айттыңыз, эч урушалы, талашалы, мушташалы деген эме жок. Ошол элибиздин, ошол дыйкандардын, фермерлердин, ошол эле сыр заводдун бардыгынын маселесин чечишибиз керек да. Рахмат. Дагы кийинки суроо үчүн Жанбек Султанович. Рахмат Аманкан Батырбекович. Мен Данияр Жолдошовичке суроо берет элем. Данияр Жолдошович, биз сүт көйгөйү боюнча Талас областы менен Ысык Көл областында мындай аябай көп көтөрүлөт да. Чүй области менен бир 5 сомго разница экен. Эмне үчүн ушуну айтып бере аласызбы? Экономика министрлиги катарлы. Жанбек Султанович, эгерде уруксат берсеңиздер, мен түшүндүрмө берип кетейин. Негизинен баанын туруктуу болгондун себеби бул биздин айыл чарбабыз негизинен жайытка багытталган да. Эгерде башка мамлекеттердикин башка баанын туруктуулугун карай турган болсок, бул жанагы загонного типа да. Ошон үчүн жанагы эч жака жайытка чыгарбай болгон тоетун биз гана бир чөп менен малыбызды жан багып баксак, мисалы үчүн башкалар толук азык түлүгүн рационун берет. Менин суроом, мен тагы эле жооп берсеңиз, Чүй, Талас, Көл, ушу Чүй менен разница экен 5 сомго. Ушу разницаны айтып бериңизчи, ошону эле. Жайытына байланыштуу. Анан кийин жайытына байланыштуу болгон. Жайытына байланыштуу болот, анткени бир литрдин сүттүн баасы ошондон чыгат да. Кетирген затратынан. Эгерде түк берип уюмбайга турган болсо, анда баасы соответственно жогорураак болот. Жайытта жүргөн малдын сүтү арзаныраак болот. Жок, Чүйдө деле жайыттан чогултуп келип атпайбы сүт? Сиздер мына экономика министрлиги, сиз изүч айтып кетиптирсиз да. Бул боюнча азыр Акылбек Тогузбайч айтып кетти, ар бир сүт мол заводдоруна өзүнүн жанагы сүттүн майлуулугун эсептөөчү өзүнүн аппараттары бар. Алар ошол аппараттарды текшергенде ар кимдики ар кандай депчи. Чүйдө болсо сүт чогултуган өзүнчө бир кооперативдер бар экен, алар болсо өзүлөрүнүн жанагы аппараттары менен нормасын бирдей кылып чогултуп алып келип өткөзөт туруктуу. Көлдө башкача экен. Көлдө ошол эле сүт заводдун өзүлөрүнүн эле адамдары чогултуп келет экен, алардын эч кандай аппараттары жок. Сүт заводко алып келип баары аралашып төккөндө аяктан майлуулукту азайтып коет экен, нормаларын кичине лыйра көргөзүп коет экен, ошондо баягы ойнойт экен. Ошону карап койсоңуз болмок. Сиз экономика министри, мен карагам, ал буга тиешеси жок анын. Жок, сиз макул, хорошо. Сиз азыр мындай чечилишин да айткан жоксуз. Сиз докладыңызды айттык. Угуп отурдук, сиз мындай чогулуштагы жөн эле бир протоколдук эмелер, тапшырмаларды эле айтып койдуңуз. Эч кандай бул чечилүүчү багытын айтып бербейсизби? Кандай кылсак болот, эмне кылсак болот? Мамлекеттик балким сүт завод, сыр заводдорду курасыздарбы? Ошого дотация кылып бересиңерби? Кандай кылсак? Анын чечилишин айттык. Негизи биринчи азыр үстүртөдөн эле айтып атпайсызбы чечилишин? Бүгүнкү повестканын повесткада ушул баанын сүттүн баасын орнотуу. Ал тууралуу айттык. Туруктуу бааны орното албайбыз. Ачык эле айтып атабыз аны, орното албайбыз. Ал базар баасы менен өзү шартталыш керек. Биринчиден, экинчиден, мен уксаңыз биринчиден. Жок, сиз суроо берип атпайсызбы? Данияр Жолдош, бир мүнөт. Данияр Жолдош, сиз сурооңузга мен ынанбайт да. Мындай диалог кылгылачы, диалог. Диалог кылалы, угуңуз мындай. Биз сиздин азыр эми кантип Чүй менен Таластын разницасын айтып бер деңиз, сүтчөмөдө түктү чөптөн деп атасыз. Азыр жайдын күнү эч ким Чүйдө деле бар, эч ким түк бербей эле. Баары тең жайлоодо жүрөт. Сиз айтып жайытта да чогултуп келген. Анда сиз айтып да эмненин негизинде анда баа методу? Жок, сиз баасын айтып бербейсизби? Мен жолуна наттымды айтып атпайсызбы? Угуңуз да мына до конца. Сиздин азыр мен сурооңузга мен берген суроого мен ынанган жокмун сиздин жообуңузга. Айтып атасыз, түп чөп бериш керек, анан көлдө тиги таластыктар жайытка чыгарып атат деп. Ким гарантия берет? Чүйдө бүтүп барат эң эмне түк берип атабы эмне? Булар жайлоодон чогултуп келген сүттөрдүн деле баасы ошол болот, 5 сомго разница болот. Мен ошону сурап атам, эмнеге мындай разница болот? Баткенде 40 сом анда. Баткенде сүт жок да, мал баккан эч ким жок. Аз болот. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, көлөмүнө жараша болуп атат баанын. Аны өндүрүш
Сиздин жообуңуз ушулбу? Көлөмүнө жараша. Менин бу жообум ушул. Так гана жооп гана ушундай болот. Айтып атпаймынбы, сүттүн көлөмүнө, аны иштетүүгө канчалык иштетсе, ошончолук сүттүн эмеси болот объему. Жайкысын мисалы үчүн сүттүн көбү болгондуктан бул объемду иштетип бүткөнгө кошумча затрат кетип атат. Аз болсо аз иштетеби же аз болсо анын басын уже айтып атпаймынбы, атаандаштык негизинде анын басын бири-бирине баары чоңойтуп кете беришет. Айтып атпаймынбы, күзгү кышкы малда сүттүн тартыштуулугундан кийин мына заводтор бири-биринен булар бир договору жок. Наоборот, бири-биринен атаандашып канчалык эртеңки күндө бир завод банкрот болсо булар сүйүнөт. Жок, мындай да. Булар балким булардын өндүргөн товарын силер четке чыгарып бере албай атасыңар. Экспортко жөнөтө албай атасыңар. Жөнөтө албай атабыз. Ошентип айтылат да проблема анан. Ошондон булар көп көп өндүрүп, анда буларга норма койбойсуңар. Монча норманы эле өндүргүлө, мындан ары кыла албайсыз. Анда биздин айылда биздин дыйкандарга жер менен алектенген баардык биздин фермерлерге бир башка багыт бербейсизби экономика министр катары? Бериңизчи, айтыңыз. Багыт эмес, мен ошончо айтып сунушубузда, сүттүн стандартын көтөрүш керек деп атпаймынбы? Жок, сиз мен башка суроо берейинчи, макул. Сүттү билбейт экенсиз, түшүнбөсөңүз, башка суроо берейин. Айыл чарба багытындагы биздин дыйкандарга өндүргөн товарларын каякка экспортко сүйлөшүп бере алабыз, мындай өткөзө алышабат. Экономика министри катары эмнени сүйлөштүңүз? Этти, картошканы, пиязымбы, эмнесин, капустасынбы, эмнесин? Биздин дыйкандар эмне кылыш керек? Быйыл айтыңызчы, быйыл мынакей пиястын баасы, картошканын баасы түшкөнүнө байланыштуу анын сбытын таап бердик Өзбекстанга. Анын жол киресин азыр мына субсидия кылып бергенге токтому чыкты азыр. 160 миллион сом бюджеттен бөлүндү. Ушул дыйкандарыбыз эгерде азыр картошкасы жерди эмки жылы пиястын көлөмү көбүрөөк болуп, ички баадын туруктугу жок болсо, ошол эле баа Өзбекстанда. Бирок ошол транспорт расходун барып Өзбекстанга же Казакстанга же Россияга жетип бергенге ошонун субсидиясын кылып бергенге даярбыз. Мынакей токтом чыкты. Канча тонна? Ички продукциянын 20 көлөмүн, 20% көлөмүн чыгарганга мүмкүнчүлүк болот. Аны мына Минсельхоз тактайт, аныктайт. Дагы эмнени? Башка дагы өндүргөн эмне товарлар? Жаңгактын баасы мына Жалалабадта түшүп кеткен. Приемколовой мына биздин дыйкандардын эсебинен өздөрүнө кылып алган нерседен мына түрк туугандарыбыз келип ошол заготовка кылып түшкөн. Баарын тең жок кылышты. Анан кийин баа 100 сомго түшүп кеткенден кийин кайра аргасы болуп мынакей түрктөр менен келип сүйлөшүп 400 сомго чейин чыгарып бердик анысын. Балды чыгарып берип атабыз мына выставкалардын баарына. Каяка чыгарып атасыңар? Бал деген мына баардык жака чыгып атат азыр. Балдын көлөмү азыр жетишпей атат экспортко. Жок, анын баарын ошо өндүрүүчүлөр өзүлөрү эле чыгарып атат. Силер мына экономика министри катары бир объем алдыңар бир мамлекет менен. Биз объем албашыбыз керек. Эмне үчүн биз объемду алып эметишибиз керек? Мындай түшүнүк башкача болуш керек да. Жок, экспорт командан экономикадан кеткенбиз биз. Азыр базар баасы менен стандартка жараша. Мен айтып атпаймынбы, азыр жумушчу топтун эң биринчи мааниси бул сүттүн стандартын көбөйтүү. Эгерде сүттүн стандарты бар боло турган болсо, коңшу эле мамлекет Казакстанга чийки эле сүттү жеткирсең деле иштетип беришет. Эми ага чейин жеткирбей мына ички эмебизди заводдорду курганга шарттарды түзүп беришибиз керек да. Жана айтып кеттим гана льготный кредит. Атаандаштык көп болсун деп завод курууга канча акча карадыңар? Экономика министри ошо сүттүн баасын турукташтыруу боюнча айтып. Жалпы 1 миллиард долларга чейин акча турат фонддордо. Канча процент? Кимиси барып эмете турган болсо 4%. 4%. Сүткө болобу, кайсы эмеге болобу, мынакей 1 миллиард доллардын фонддордо эмелерибиз бар, инвестициялык акчалар бар. Мынакей ар бир фондто. Андан тышкары Айыл банк менен РСК банктын ошол айыл чарба колдой турган өзүбүздүн программаларыбыз бар. Аларда 5 миллион долларга чейин, 1 долбоорго чейин берсек болот, каржыласак болот. Акчаны бергенге мындай жараша акчаны иштете турган, анан кийин ошо сүттүн технологиясын түшүнгөн бир ишкерге бериш керек да. Эмне ошондойлорду карабайсыңар, окууларды өткөзбөйсүңөрбү? Бизде эки эле область боюнча маселе болуп атат, сүтчү Талас менен Көл. Ошол жактарга балким дагы бир сүт заводдорун коесуңарбы? Или акча кредит бересиңерби? Ушулорду барып окутуп мындай үйрөтпөйсүңөрбү? Айтпайсыңарбы чыгып? Мына ушундай нерселер чечилишин ушинтип айткыла да, биз беребиз, акчабыз турат могул жерде, келгиле алгыла. Жан Султанович, биз ошон үчүн айтып атпайбызбы, жумушчу топтун негизинде иштейлик. Ошонун баасын азыр эгерде барып туруп Данияр Жолдошович, анда мындай эле простой эле силерге суроо. Сиз айтыңызчы, үй бүлөлүк экономиканы кантип көтөрсөк болот айыл жергилеринде? Аны азыр программасы иштелип чыкты.
жакын карада биз аны презентация кылабыз. Толугу менен. Чүйүм айтып коюсуз, бияктан багытталган мынакей банктардын эмелери болот. Аялдарыбыздын ишмердүүлүгүнө колдой турган андан тышкары дагы 400 миллиондук программа болот. Особту бир долбоор бир айылдын ичиндеги акчага мынакей ага дагы азыр 500 миллиард сомго чакын программага акча каралып атат. Ошол жер жериндеги эмелердин баары тең негизи бул АТР бүткөндөн кийин АТРдин алкагында аларга кошумча фонддордун акчалары да болот. Ошолордун негизинде бүт программалардын эмеси ишке ашат. Быйыл эле 100 ишкана ачылып атат. Ал көбүнчө ошол жер жерлерде толугу менен. Ал бүт ошол финансылык каражаттар менен негизинен ошолорду бүт долбоорлордун идеядан баштап толук ошол каржылап курганга чейин баардык сопровождениясы мынакей быйыл 100, эмдиги жылы 200-дү буюрса ишке киргизебиз. Ал негизи жер жерлердеги экономиканы ал ресурстарына жараша байланышат да. Каякта кандай ресурс боло турган болсо ошол ресурсту изилдеп ошого жараша иш аракеттин тагыр сиздин жообуңузду түшүнгөн жокмун. Мындай сыртынан үстүнөн айтып атасыз да. Макул, жакында программабыз кабыл алынат дейсиз. Ошо программа качан кабыл алып, качан ишке ачылып, качан презентацияга бизге алып келесиңер? Биз көрөлүчү сиздин ошо экономика багытында эмне иш кылып атасыңар? Үй бүлөлүк багытта именно дыйкандар боюнча мындай программаңыз барбы? Дыйкандарды, фермерлерди экономикалык абалын көтөрүү боюнча программаңыз барбы? Ошол боюнча айтып бериңизчи бизге. Бар, бизде долбоор бар. Биз айталы, мына сүттү болбойт экен, башка багытка өткөлө. Мына министр экономики Данияр Жолдошов айтып атат, моя жакта мунун экономикасы жакшы болот экен, кирешелүү болот экен деп бир багытта бир программа айтып бериңиз. Азыркы күндө сүт өндүрүү бул мындай отрицательный эме менен кеткен жок. Баасы мисалы үчүн салыштырмалуу болуш керек да. Эгер эртең 100 сом кылсак дагы 100 сом дагы жетпейт эртең. 100 сом да аз дейт. Анын баарын тең санаш керек да. Ошон үчүн жана затраттарын сиз айтып атпайсызбы? Мен түшүнбөй атам эмне үчүн бир түп чөптү эметкенде. Бир түп чөп жедирсеңиз анда баасы кымбатыраак болот. Эгерде жедирбесеңиз анда жайытта жүргөн малдын мисалы үчүн бир башына айына канча кетет? Ар бир затратын ошо санагандан кийин ошондон чыгып атат да. Заводдор деле заводдор менен биз айтып атабыз, жумушчу топ негизинде жүргүзөлү эле кишти. Пожалуйста, мынакей эртеңки күндө баа түшүп кеттиби Таласта мисалы үчүн. Таластын өкүлү менен отуруп губернатор бар аякта Таласта, акимдери бар. Бүгүн разница бар. Бүгүн 500 сом менен разница. Көл, Чүй, Талас. Ошо разницаны жойбойсоңор эмнеге андай болот? Жок, айтсам силер түк берип атат. Жок, азыр 5 сомго көтөрөлүк. Чүйдөй кылып 30 сом кылайлык. Жок, мен мындайды көтөргүлө деп маселени койбой элем. Маселени чечиш керек. Жок, разница болуп атат. Туура. Туурабы? Туура. Эки жакта разница Чүйдө 5 сомго кымбатыраак болуп атат да. Ошондой эле сыр завод, ошондой эле сыр эме өндүрүп атышат булар чыгарганычы. Баардыгыныкы эле окшош эле да, мен ойлойм. Жок, мен мисал катары айтып атпаймын да. Баткенде мисалы үчүн 40 сом. Ош Жалал Абадта 33 сом. Анда баткендей кылып туруп баарын 40 сом кылып койбойсузбу? Эмнеге аны кыла албай атасыз? Сүттүн көлөмү анда калып калсын, анда мейли ошол эле көлөмдү иштетелик. Мына заводдор деле отурат. Алар жооп берсин анда. Экономикасы эмнеден салынат? Заводдорго жардам бербейсиңерби? Ошолорду может экспортко чыгара албай атасыңар, башка жер менен да сүйлөшкүлө. Жок, экспортко чыгарып атабыз. Потребительдер кимдер? Булардын өндүргөн товарынын Жаныш Султанович көбүнчөсүн ким алат? 70-80% каяка кетет? Айтыңызчы, сыр заводдордун өндүргөн продуктусу каяка кетип атат? Биздин сырлар толугу менен экспортко кетет. Жок, сүттөн чыккан продукцияны. Сүттөн чыккан продукция ички рынокто бар. Ички рынокко канча проценти калат? Ички рынокто 80% калат. 20% экспорт. 20% экспортко. И то ал еще дагы мисалы үчүн биздин продукция Москвага чейин жете албайт Россияга. Эмнеге? Сүттүн сапатынан. Может башка жер алат, Кытай алат балким. Кытай менен сүйлөшпөйсүң. Кытай тем более албайт. Антибиотик бар жерди Кытайдын лабораториялары мындан да күчтүү. Бул азыр ушу союздун ичинде прессага бир кайрылып кетет элем, азыр бул сөздү эметпей эле коюу, чыгарбай эле койгула да. Бул ички. Жок, маанычысы мындай да, азыр Данияр Жолдошович, мен макул сүт боюнча сиз жооп бере алган жоксуз, айта алган жоксуз. Мен башка суроо бердим да, сиз кайра эле айландырып кетип атасыз. Биздин дыйкандарга, фермерлерге эмне багыт бере аласыз? Экономика министри катары айтыңызчы, эмнени өндүрсүн анда? Жакында багыт бергилечи, үй бүлөлүк экономикасын көтөргөнгө.
Биз сизге иштелип чыккан эмени берелик. Ар бир район боюнча кандай жашылча жемиштерди өндүрүш керек? Кайсы райондордо ошол картасын берелик сизге анда? Бериңиз, бериңиз, сиз дагы чыгып айтыңыз. Даяр бар ал. Мына элдин баарын биз кыйнабай, сиз да чыгып айтыңыз. Министр катары отура бербей чыгып айткыла, элге кайрылгыла, моону өндүргүлө, биз моону сүйлөшүп келдик, муну экспортко чыгарабыз, мунун пайдасы жакшы экен деп сиздер мына кирешели нерселерди элге бергиле да, багыт бергиле да. Жанек Султанович, ал бардык ачык маалыматтарда турат. Менсельхоздун сайтын ачсаңыздар, толугу менен ар бир район менен районирование менен бардыгы. Сиздин да үмүт кылган биздин фермерлер бар да. Биздин өндүргөн товарларды экспортко балким экономика министри катары кичине эсептеп чыктыбы, кирешелүү нерселерди айтабы бизге деп. Силер айтсаңыз эми силердин дагы мындай багыт беришиңер керек да. Анан 100 завод ачтык, анан тигини мындай кылдык деп атасыз. Эми анын баарын частный элдер ачып атат да. Сүт боюнча даже мамлекеттик министр экономиканын алдында бир заводдорду ачкылачы анда. Жанек Султанович, бул 100 долбоор, бул мамлекеттин астында ачылган долбоор. Туура алардын аркасында ар бир долбоордун аркасында ишкер турат. Бирок ишкерге жардам берип, финансылык жагынан ошол пландарын түзүп, алардын ошол продукциясын эртең өндүрүлгөн продукцияны кайра сыртка чыгарганга жардам бере турган ошол долбоордун баары тең ошонун алкагында. Ошонун алкагында. Туура, сөзсүз түрдө ар бир долбоордун алкагында ишкер турат. Ишкер жок боло турган болсо, анда завод да жок болот. Мамлекет салып туруп, эртеңки күндө ошону ишкер иштетиш керек. Рахмат. Да, кийинки сөз үчүн Марат Молдоновичта. Рахмат Амадан Батырович. Данияр Жолдошович, азыр түшүндүрдүңүз жакшы эле. Бирок каким-то образом сүттүн баасын бир эмне келтирүүбүз керек да, быйыл болобу, эмки жыл болобу, мурун но проблема келе атат да сүт боюнча. Азыр туура эле айтып атасыз жана сүттүн качествосу жок деп. Надо качество поднимать как-то. Как это? Ошолорго бир айыл чарба министрлиги иштеш керек да. Азыр биз мамлекеттик сүт завод салганда деле ошол эле ошол сүттү берет да. Что изменится в этом? Марат Мулданович, я вот объясню. Сейчас вот мы разработали. Завтра для фермеров еще сложнее будет. Но на это надо пойти. Если сейчас на это не пойдем, завтра наша продукция вот еще будет больше здесь затоварена. Потому что малдын саны күндөн күнгө өсүп атат. Любой коктуга кирсеңиздер азыр. Эмеден Жо, мен аны түшүндүм аны. Просто азыр ну как-то надо же, вот выход же надо найти. Нет, мынакей биздин токтомубуз чыгат жакында, ошо токтомду көрсөтөйлүк. Негизинен бүт цепочкасынын баары тең да. Малдын башынан баштап алгандан кийин сайган ийнесинен, дарысынан баштап. Ошол эгерде эртең антибиотик сайылып калса, фермердин сүтү өтпөйт. Эч ким прием кыла албайт. Анткени мынакей азыр жана сүт ташуучуларга элден чогултуп кетип атпайбы сүттөрдү. Ошолор маркерлер менен камсыз кылат. Сүтүнө салгандан кийин эле антибиотик боло турган болсо албайт. Эртеңки күндө заводдорго катуу талап колдонот. Жөө, мен азыр ушул прессаны айтып атканым, айтпай тургула, эч чыгарбай тургула. Эртең азыр чыгарат Кыргызстандын сүтүндө антибиотик гана бар экен депчи. Чындап келгенде ошондой болот, Марат Мурданович. Мен түшүнүп атам, сиз ну как-то надо с положения выходить, ушул жерде айткандан баарын. Вот чыкпаганыңыз үчүн элдер эме болот? Таласта 6-7 завод бар, заводдун директорлорун бияка чакырдыңар. Что они решат, они ничего не решат. Анан мына жерде сунуштар бар да. Вот жаңы сайт ойлосо 40 сом, 36 сом деп. Завод берет ошону действительно эле заготовительдерине. Вот проблема ошол жерде болот. Ошонун үстүнө эмне иштебейт? Жанагылардын баарына мамлекет хотя бы обеспечить бербейсиңер бул заводдорго жана барганда элден алганда сүттү текшерип жана сиз айтып аткан проблема болбошу. Жаман болсо албай кой, көрсөт мына сенин сүтүңө мамындай болуп. Анан баарын чогултуп келет да, привозят там на заводе, биз көргөнбүз муну. Заводко алып келгенде бир тоннадан 200 литр суу чыгып атыр да, списан, конечно, эл жарылат да. Эл түшүнбөйт аны. Анан ошондо жанагы неправильный сүт тапшыргандар, суу кошкондор. Алар ошол жерде эле алып коюш керек. Ну как-то ушулардын баарын иштеген эч ким жок, мына канча жыл болду да ушунун үстүнө. Келип, мына Минсельхоздон болобу, башка жактан бар, ушулардын баарын дайындап, мына Россияга барсаң азыр есть такие комплексы по 2, по 3 тысячи эме менен Воронежге барганда көрдүк элек да, бүт аппараты менен бир 2-3 эле адам саап коет экен, где то бир 2000 уйдучу аппарат. Ушундайлардын үстүнөн иштесек билбейм, анан барып барып бүтөбү. А так мына проблема есть, азыр биз депутаттар таласка барсаң деле ушул проблема. Бир жерге турсаң деле жүгүрүп келишет чогулуп сүттүн баасын. Ал эл түшүнбөйт аны. Но надо вот это быстро, буга мен айткан туурасын айтканыңсың бар. Ушунун баарын оперативно бүтүрүп туруп ишке кылыш керек да. Ал сүт проблемасы жылда жылда эле көтөрүлөт, каждый год көтөрүлөт. А мисалы үчүн жаңы туура эле айтып атат, 5 сом разница. Биздин Таласта конкуренция бар, туда заводдор 6-7, 5-4-5 завод барбы.
Они всегда конкурируют к небу. Даже он сразу мрен. Лардом Корпускану слили айтазнар котор сутты деп. Сутты булар екі сомға көтерді, анан жауылау істеп шығады. Анан жарым ел шығады деяқтан, сүт зауыттыр, жақшына қай алсын, жауылсын. Жарым ел шығады, неге жауып қойдың? Апет проблема өкметке берді. Ошайды губернаторларға. Ошылар бол-бол үшін аз, біз қақта мұны оны, сіз айтқан варианттарды, оғыларды, үшін барын азын сүт зауыттырдың сұралады, мне қылсақ, біз сүтті жана. Өстері бері одады 40 сомдан болар. Оша 40 сом елге жетпей атады. Барғанша 15-16 сом болып қалады кейбір жерлерде. Су қоштан. Ошо негерде нормальный заготовка кылып, союзный аганда заготовительдерди. Бүт популяцияны кылсаң, вот то, что вы говорите, все выявится, там сразу остановит, там не бери у нее. И дальше кылса вот, ошо нас тезирек, тезирек кылып бербесек, аз мен коллегам айткандай, туура эле эл аны сурабайт экен сен жанагы, сиз айткан айтпай эле кой деген немелердин бар. Давай сүттүн баасын көтөр дейт. Анан чогулушат, анан кыйкырышат. Ушуну как-то түшүндүрүү иштерин жасаш керек барып. Анан эң основной заготовителерге көңүл буруп койсоңор эмелер менен оборудование купить. Мен мурун бир айтканда оборудование $200-$400 дейт. Они не хотят своего кармана сүт заводтор алгандан. И вот эти проблемы начинаются. Возможно, биздин сүттөрүн баары эле жакшынакай. Вы же не знаете же. Ошон үчүн мен кыймылып кетем номер оперативно бир чечимдерди кабыл албасыңар болбойт. Айыл чарба министрлиги, министрлиги экономика. Марат Молдович, мен сизге жана токтом долбоорун көрсөтөйүн. Токтом долбоорунда как раз жана сиз айтып аткан эмелердин баары толугу менен каралган да ичинде. Башынан баштап ушу транспортировкасына, анан транспортировкасына мынакей акыл өксүмөкчү менен да сүйлөшүп, ага мынакей биздин эки банк аркылуу эмелерди беребиз. 1% кредиттерди жана сүт ташуучуларга. Эң негизгиси ошо сүттүн сапатын заводко чейин сапаттуу келип алып келип бериш. Ошонун баары тең иштелип чыккан. Ошо токтом уже даяр. Азыр кабыл алына элек. Бирок мен сизге долбоорун көрсөтөйүн анда. Хорошо, ал ошо токтом дайым болсо кабыл алыңыз, ошону машинасын бат-бат иштетип бериш керек да, кармап туруп. Надо работать. Рахмат. Кийинки суроо үчүн Асия Даспачты. Рахмат, Аман Кумантырбекович. Могу сүттүн сатып алуу баасын жөнгө салуу боюнча могу токтомду мартта кабыл алганбыз да. Ошодон бери биз андан бери бир нече жолу комитеттин көчмө жыйындарын Чүй областында, Сыкөл областында, мына жакында эле Талас областтарында өткөзүп келдик да. Кайсыл жерге барбасак ушул сүт көйгөйүн айтат да, качан баасы турукталат, кандай чечимдерге, кандай жолдорго келесиңер депчи. Аман Кумантырбекович, сизге суроо да. Могу жерден биз азыр бир жаттоо болуп атат да. Министрлер экономиканы башка Данияр жолдошту да чыгарып алып эле биз угуп бир жактуу болуп эле анан такалап эле атабыз да могу жерденчи. Могу жерде мисалы ушу айыл чарба министрлигин уксап кылмак. Ошол эле могу жерде жанагыларды ассоциация молочная палата деген турат. Ушулардын маалыматын угуп, аны антимонопольный комитеттин маалыматын угуп, андан кийин ошол эле жана өндүрүүчүлөр дейбиз, производитель ушул беш тарапты угуп туруп, андан кийин Данияр жолдошка сөз берсек, анткени кабминдин жанагысы соту булар экен. Ошондо жыйынтыкта бир жактама болмок да. Азыр бул киши айтып атат, мына деп атат, силердин токтомуңарды аткарбайм деп эле ачык айтып атат. Биз жанагы 40 сом деген жанагы туруктуу баа кое албайбыз деп атат. Токтоп тургула, силердин токтомуңар токтоп турсун, биздин өзүбүздүн токтом бар, жакында силерге беребиз деп атат. А булар болсо токтом менен негизинде бекитпеш керек эле. Булар ошо план менен бекитиш керек эле. Биздин жогорку кеңештин токтомун негизинде план түзүш керек эле. Иш чараларды жүргүзгөн. Ошол планга киргизиш керек болчу. Мого айтышып атпайбы? Ийне жүйүнө чейин биз ар бир чөпкө чейин, сайынган уколуна чейин, башкасына чейин таныктап беребиз. Ошондо биз дагы кынанат элек. Данияр жолдошу жакшы. Айыл чарба министрлиги менен чогуу ошол планды түзүшүп алып токтомдун негизинде эмес, пландын негизинде системдик түрдө иш жумушун алып барышып атыптыр. Азыркы күндө бир туруктуу 40 сомдук бааны койгонго болбойт экен, могу себептерден демекпиз да. А булардын иш планы жок болуп атпайбы? Иш планы жок эле анан аткарбайбыз дейт. А булардын айтып атат азыр өздөрүнүн баяндамасын карай турган болсок айтышып атат 11 сомго жанагы 22.5% сүттүн майлуулугу каймак май 45% деп атат. Ошол эле өндүрүүчүлөрдү карай турган болсок алар айтып атат 12% кымбаттайт, каймак май 50%. Эмненин себебинде кымбаттайт? Эми бизде мисалы мамлекетпиз да, мамлекеттик болгондон кийин мамлекетте антимонопольдук деген комитет бар. Ошолор бааларды туруктуу кылыш керек. Бизде продовольственный безопасность деген түшүнүк бар.
Ошо продовольственный безопасность деп все, азык түлүк коопсуздугу боюнча бир нече программа мыйзамдардын негизинде бизде 9 түр могу основной виды продукта питания деген бар. Ошонун бирөөсүнө ушул сүт кирет. Азыркы күндө карай турган болсок 114%-тан 120%-ка чейин өсүп келип аткан бизде Кыргызстандан бирден бир отрасль ушул молочный отрасль. Эми ушуга канча деген мына айыл чарба 2,5 жылдан бери айыл чарбаны өнүктүрөбүз деп канча деген грант кредиттерди бердирдик өндүрүүчүлөргө, жеке ишкерлерге, ушул жаатта этти өнүктүргүлө сүттү деп. А булар болсо айтып атат, министрлик экономикасы жок, бизге эттин кереги жок. А эт менен мындай карай турган болсок, бизде республика 83% камсыз болгон бүгүнкү күн. А мондай жанагы мененчи? Аман Каматырбекович, бир жанага келе албайбыз. Азыр мен сунушту айтып элем. Айыл чарба министрлигинин угайлы, ассоциация сүт боюнча өндүрүүчүлөрдү угайлы, анан антимонопольный комитети, производительдерди, анын ошонун негизинде андан кийин могу биздин токтомдун аткарылышы боюнча мындай бир чечимдерди кабыл алышыбыз керек деп менин сунушум ушундай. Рахмат. Рахмат айтасыз. Азыр бир эле алдыңыздан чыкканда андан кийин ошол сиз айткан сунуш менен айыл чарба министрлигин андан чыгар ассоциация анан бул жерде сүт заводдордон бар экен ошолорду угуп коелу анан ошол менен чечим кабыл алабыз анда сөз балдаңыздарда ушу менде Алишер Ташбаевичке кошулуп бул сүт чыгаргандарды угуп коелу деген ойду айтканда баарына эле айтып атабыз сүт заводдор эмне дейт сүт өндүрүүчүлөр эмне дейт негизи чоң өлкөлөрдө элдин карапайым элдин экономикасына тиешелүү нерселерге өкмөт баа коет бактар кешүүчү. Мисалы Турцияда фундука баа коет атайынчы потому что аябай бул бир өрөөнгө тиешелүү болуп атат талас нарын чүй ысык көл ошондо алар өкмөт Турцияда жана кара деңиз областтары деп коет ошолорго тиешелүүгө фундука атайын баа коюп берет өкмөт быйыл момчадан алам деп эми ал конечно сезонный бизде деле сүт бир жети караганда сезонный да акыл тогузбаевич мына бир жылдан бери какшап айтып атат сүт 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 өндүрүүчүлөр эми ошону өкмөт бир баа кое отурган мисалы апельсинге деле баа коет да көп өлкөлөрдө мынчадан алабыз деп биз акыл тогузбаевич менен биздин комитет биз суранып атабыз да сүткө да бир баа коюп бергиле депчи дагы изилдегиле териштиргиле элдер менен иштеш керек бир программа кылыш керек да бир бааны коюп бериш керек да минимальный бааны эми тагдыр ушундай да бизде деген аябай чоң сүт өндүргөн чоң фермалар жок да мисалы башка өлкөлөрдөгүдөй шарт ушул кыргызстанда азыр бизде объемный массовый түрдө сүт заводдор неме фермалар жок да 15, 20, 30, 40, 50, 100 а 500, 1000, 2000 деген заводдор жок да уйлар фермалар жок да айла жок азыркы ситуацияга жараша элдин жашоосун жакшыртыш үчүн элден алган сүттү гана баа коюп беришиңиздерди суранып атабыз да бир жылдан бери бактыр кешич ошо данияр жолдош биз ушул өкмөттөн ушуну эле суранып атабыз териштирип текшерип дотация кылсаңар дотация логистикага дотация эмне каягынан кемчилик болуп атат ошону эле баа коюп бер деп эле акыл тогузбаевич бир жылдан бери ошону какшап атат башка талап жок бизде эл бизден ошону сурап атат да себеби ошон үчүн бүгүн точканы коюп бериңиздер бүгүн болбосо айтыңыздар дагы бир отурум келели эмки отурумга чейин жообун берели жок бааны көтөрө албайбыз себеби момундай момундай программаны аткарышыбыз керек жок баа коюп берели деген оюбуз бар биз момундай токтом даярдап атабыз деңиздер дагы күтөлү анда бүгүнкү күн менен эле бүтүп калбайт да алдыда дагы бар да дагы сүт проблемасы жарала берет да ошон үчүн ушул сүт проблемасында мен акыл тогузбаевичти колдоймун дагы бир өкмөт бизге жок же ооба деп жооп берсин рахмат бактыгерге саламат данияр жолдош мына биз сүттү уже 2 жылдан бери карап атабыз акылбек тогузбаевич ушуну алып чыкты эле сүттүн баасы боюнча токтом менен кабыл алалы деп турупчу биз бүгүндө ушу комитет менен бир 3 маселеге келип такалдык 4-үнчүсү андан кийин келип айыл чарба министрлигине келип такалат экен мен ошол маселелерди сразу эле айтып кетейин биринчиден сүт өндүрүүчүлөр
Бул эми айылдагы баягы бирин экин уюсагандар айталы, ал жерде эмне маселе болуп жатат? Биринчиден жанагы сүткө суу кошуп коюу, каймагын сыпырып алат. Андан кийин жана антибиотик уколдор атып коюп, ошо сүттү өткөзүп алат. Бул сүт өндүрүүчүлөрдүн маселеси. Экинчи бул биздин заготовительдер. Ошо айылдан сүттү алып, кайра ошол заводдорго жеткирип заготовительдер. Заготовительдерде эмне маселе болуп жатат? Бул жерде охладительдердин жоктугу, анан жанагы эки өздөрүнүн ичинде лабораториянын жоктугу. Заготовительдерде эки эле гана маселе болуп атат. Бул сүттү алып, охладить этип, анан кийин заводко ошол таза сүттү жеткизип берүү. Бул заготовительдердин маселеси. Үчүнчү маселе эмнеде? Бул заводдо. Бул заводдо болсо майлуулугун текшерүү бүт лаборатория боюнча ошонун баардыгын. Экинчиси бул договор маселеси. Мындай сүттү кабыл алам, калбайм, бул односторонний түзүп калган договор. Заводдор өз кызыкчылыгын жараткан, заготовительдер менен мындай нормасы жок. Ушул жерде бир чоң маселе турат. Андан кийин лаборатория, бул жанагы независимый лабораториянын жоктугу. Каалагандай майлуулугун башка жактарын жанагы туура эмес кабыл алуу боюнча. Анан биз териштирип келсек, бактергеч ушунун баары келгенден кийин эмне үчүн айыл чарба министрлиги ушунун баары келип комплексте решение керек экен, бул тоют маселесине келип такалат экенбиз да. Ушу тоют маселеси бул ушундай. Анан жана эки айтып аткан реагенттер боюнча мына заготовительдер жоктугу, ушул жагынан жардам көргөзсөк может быть жакшы болот деген маселени айтып атабыз. Анан дайбир келип маселе келип чыгып атат. Бул жана эки азыр налоговый система, биз былтыр мына Данияр Жолдошов келгенде налоговый кодексти караганда караганбыз. Биз жана заготовительдерди 0,25% дегенбиз. Ошону азыр бүгүнкү күндө баягы крупный өткөзгөндөр налоговойлор келип мындай 0,75 башка 0,5% айтып атыптыр да. Биз муну мыйзам менен кабыл алып бербедик, ал изменение кирген. Ушул жерде бул заготовительдерди мындай токтотуп койсоңуздар деген суроодо Данияр Жолдошов, бул силердики боюнча. Анан Берге Беков келип калыптыр, Төрөгулов экебиз. Бактергеч, биз жана эки региондорго кыдырып чыгып атпайлыбы көчмө жыйынгачы? Ошол жерден баягы ОРП ОСПнын баардык тең эле элге рахмат айткан эле ушуларга айтат экен, АРИСке айтат экен, ОРПге айтат экен. Негизинен биз айтып атабыз, бул мамлекеттин кылган жумушу, айыл чарба министринин кылган жумушу. Муну биз жогорку кеңеш менен ратификацияны колдоп беребиз. Бул мамлекет кылып атат деп бир көндүрөлүчү мындай. Биз эле кылып атабыз деп ОРПлар өзүңөр мойнуңарга албагыла. Бул мамлекеттин элге берген жардамы, бул субсидирование кылганда жардам, ратификацияны ушул жерден кабыл алып берип атабыз. Ушул маселелерге келип туруп калып атабыз да, бактергеч. Мен негизи үч маселени айтып кеттим, анан азыр анда Айшат Ашбаевич, кимди ассоциация, бактергеч сизден баштайлыбы? Анда бактергечке сөз берели анда. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Акылбек Тогузбаевич бул маселени ар дайым айтып келет. Мен дагы как мурдагы депутат, мен дагы ушул маселени мурда көтөрүп келгем. Биз Аманкан Батырбекович, биз сиз менен чогуу 2 жыл мурда дагы бул маселени чогуу кыдырып жүргөнбүз. Бүгүнкү күндө мен дагы ошол кызыктарымдын баа кымбат болушуна. Азыр бул жерде Ашер Ташбаевич айтып кетти, план жок деп. План бар, план толугу менен бар. Бирок урматтуу коллегалар, март айында токтом кабыл алынды, ага чейин мыйзам кабыл алынып, бирок президент кол койбой койду. Урматтуу коллегалар, биз ийне жибине чейин бүгүнкү күндө актадык. Сиз айткандай тоюттан баштап асыл тукум, заготовитель, кайра иштечү ишканалар, фермерлер, биз дагы ушунун баары ийне жибине чейин тактап чыктык. Бул марттан баштап биз 2 айда 3 айда биз бүтүрө албайбыз аны. Бүгүн сиз 40 сомду алабыз деп бүгүнкү күндө бир дагы заготовитель, кайра иштечү ишканалар айта албайт азыр бүгүнкү күндө. Биз да 40 сом макул, ушу эл ушу пайда тапсын деп биз деле ойлоп атабыз ушу боюнча. Мындай айтканда дүйнөдө өзү негизи
дүйнөдө өзү негизи бир да өкмөт биз мынча баа көтөрөбүз деген бирөөдө дагы өкмөттө жок андай сунуштары. Бул эми баягы рынок механизм, рынок экономика. Эми бул жерде биз дыйкандарды колдойбуз деп дыйкандар жакты биз карап атабыз. Мына эң негизги бул дыйкан болот бизде бүгүн. Ошо дыйкан кандай көп киреше табат? Көбүрөөк табат деп ошо жактан биз карап атабыз. Биринчи маселе, урматтуу коллегалар, бул сезон мына азыр 2 ай 3 ай бүткөндөн кийин бул маселе чыкпайт. Анткени заводдор талашат объемго, анткени майлуулугу көтөрүлөт, анткени конкуренция пайда болот. Мына ушундан кийин бир жыл бою бизде бул маселе көтөрүлбөйт. Кайра эң кийинки жылга апрель, май, июнь ушул маселе көтөрүлөт. Ачык айтканда отёл болот, сүттөр көп болот объему. Анан кийин тиги жайытка чыгат, жайыт чыккандан кийин майлуулугу төмөндөйт жана башка иштер жасайт. Сиз өзүңүз айтып кеттиңиз. Мына ошон үчүн ушул маселелер ар жылы болот. Болбош үчүн бүгүнкү күндө биз азыр эмнени жасап атабыз, азыр ойлоп атабыз. Тойтту кандай арзантатабыз? Мына бул жерде биз 6 февралда мен учурашкам Талас облусундагы. Тойтту кандай арзантатабыз? Бүгүнкү күндө эгерде себестоимостун бир тойттун себестоимос 28-30 сом болуп аткан болсо, бүгүнкү күндө азыркы баягы 1-2 малды кармап аткан фермер ага бүгүнкү күндө сүт чынында мындай невыгодно болуп атат. Ошон үчүн тойтту кантип арзандатабыз биз? Ошол жагынан биз караш керекпиз. Гидропоника болобу, синаждар кылабыз, силаждар кылабызбы? Ошол жагынан айыл өкмөт дагы, аким дагы бул жерде кызарыш керек, туруш керек бул жерде. Губернаторлор да бул жерде туруш керек. Мындай ачык айтканда, ошолор дагы биз ушул боюнча жасадык. Асыл тукум. Бүгүнкү күндө бизде 900 миң уюз бар. Жыл сайын көтөрүлүп атат. Бирок бүгүнкү күндө урматтуу коллегалар, урматтуу депутаттар, бирок биздин баягы сапаты жакшы болбой атат да асыл тукум боюнча. Ошол асыл тукумду биз азыр мына чектөө киргизип, биз 6 багыттагы 6 породаны эле киргизейин деп атабыз. А калган биз аны жокко чыгарганга жасайбыз. Субсидия, урматтуу коллегалар, бул жерде субсидия да айтылып атат. Өткөндө дагы өндүрүүчүлөр айтып калды субсидия боюнча. Анда чогу издейлик анда. Бүгүнкү күндө азыр мына бир күндө канча бүгүнкү күндө бизде азыр топтоп атабыз? 1 миллиондон ашыкпы литражды топтоп атабыз? 1 миллион литражды топтоп атабыз. Эгерде ошого күнүнө эгерде 1 сом кошсоң 1 миллион сом, 2 сом кошсоң 2 миллион сом, 5 сом кошсоң 5 миллион сом күнүнөгө анда субсидия беришет. Ошол акчаны каяктан табабыз? Ошол акчаны дагы караштырыш керек да. Бизде мисалы менде азыр субсидия, минсельхозда, минэкономдо субсидия жок акча азыр. Ошо именно ушул сүткө субсидия. Аз бул субсидияны кылсаң башка дагы отурса чыгат. Картошкасы чыгат, мына азыр пияз азыр бизде проблема чыгып атат азыр. Аны субсидияны кылыш керек, башкасын кылыш керек дагы. Жана ушуну көбөйүп кетет субсидия. Биздин бюджети чыдабай калат, урматтуу коллегалар. Бизде пенсияны көтөрүш керек, айлыкты көтөрүш керек, жолдорду, мектептерди куруш керек. Ал жагынан абдан көп маселелер бар да. Кийинки маселе. Бул жерден бизден дагы бир карап чыгыш керек. Структура себестоимость мына фермердин. Структура себестоимость карасак, эң негизги 60-70% бул стоит. Мен айтып кеттим. Кийинки караш керек. Кийинки караш, мына сиз айткандай заготовительдер азыр аз заготовительдер жок кылсаң анда бизде азыр фермерлер ким иштейт анда? Заготовитель жок кылсаң анда алар уже токтоп калат жумуштардын баардыгы. Ошон үчүн себестоимостьту биз карап чыгыш керекпиз. Кандай из чего состоит себестоимость? Коллегалар, мына мен сиздерге айтып коеюн, бүгүнкү күндө кооперативдер бар, 50-100 чейин мал кармап аткандар мына бүгүнкү күндө түз договор түзүп атышат, 40 сомдон тапшырып атышат. Ошого биз дагы ушул ойлоп атабыз. Айылдын деңгээлиндеги бир айыл, ошо айылды кооператив кылып алсак болбой калды. Ошол кооперативде ветеринар болуш керек, ошол кооперативде дойный аппарат болуш керек, ошол кооператив портативный лаборатория болуш керек, ошол кооперативде жетекчи болуш керек, ошол кооперативде бүт автоунаа жана башка маселелерин уюштуруш керек. Ошондо дагы заготовитель аркылуу биз дагы ойлоп атабыз. Ошоларды бир финансовый жагынан колдоо көрсөтүп, ошо заготовитель көп нерсени билет, ар бир айылды билет. Ошо заготовитель аркылуу ошо айылды кооперативге үндөгөнгө заготовитель аркылуу
заготовитель аркылуу жасаш керек болуп атат. Анткени заготовитель бүгүн жок кылсак эле биз аны бүтүрө албайбыз жумуштун баарын. Мына ошол анан кийин урматтуу коллегалар, баягы Балбак Залыш сен туура айтты, биз дагы мына жерде заготовитель өндүрүүчүлөр отурат. Биз бааны аныктоочу индекс коебуз. Азыр ушул боюнча иштейбиз. Мисалы, кийинки жылкы 25-нчи жылкыга тоюттун баасы канча болуп атат? Электроэнергия канча болуп атат? Жана башка ушунун баарын карап чыгып, ошонун баасыны орто баа коюш керек болуп атат. 3.4 майлуулугу ошо баан коебуз. Эгерде анын майлуулугу кооперативде майлуулугу 3.8 болсо же 4 болсо 40 сом бересиңер. Мына эсеп приблизительно айттым. Эгерде андай кылбаса, урматтуу коллегалар, силер азыр өндүрүүчүлөр азыр бир эле баада берип атасыңар. Бир эле баада биз ошого кийинки дагы өтөбүз, независимый лаборатория коебуз. Ошо фермер кооператив келип независимый лаборатория канча майлуулугу чыгат, кислотности, плотности деген ошонун бир баасын коебуз дагы, төмөн болсо төмөн болот баасы, жогору болсо анда жогору баа болот деген ушундай бир ой менен кетип атабыз. Анткени 3-4 менен бир баа болуп атат, ушул нааразы болуп атат да. Ошондо эмне болот? Ошондо тиги фермер майлуулугуна кызыктар болот. Мен майлуулугумду көтөрөйүн, эгерде мени 4 болсо анда мен майлуулугум жогору баасы болот менде. Эгерде мен майлуулугум төмөн болсо анда мен төмөн тапшырат экем деп биз ушундай азыр ушул өндүрүүчүлөр менен да кеңешебиз. Биз ушундай бааны койбосок бул маселе күн сайын жыл сайын боло берет, урматтуу коллегалар. Мени канча сындасаңар да, канча урушсаңар дагы, канча айтсаңар дагы бул сезон келерет, сезондо боло берет, ачык сөз. Бирок ушундай биз бир топ иштерди жасабасак, тоютту, асыл тукумдун породаларын себестоимостун кооперативдер уюштуруу жана бааны аныктоо индексин карап чыгуу боюнча бир топ маселелерди кылбасак, ал боюнча биз чече албайбыз маселени, ачык айтканда, урматтуу коллегалар. Азыр мына июнь 15-нен кийин бул маселе көтөрүлбөйт. Июль айында башталат, заготовка башталат, сезон башталат. Ошон үчүн бул жерде, урматтуу коллегалар, сиздер азыр мен токтом долбоорунда окуп чыктым, тиги токтом жөнүндө заключение канаттандыралык эмес деп. Бул эми бул бир жылдык, бир эки жылдык маселе эмес, урматтуу коллегалар. Бул системный кылыш керек азыр. Мен сизде 2-3 айда мен бар жокту ишти аткарам деп айта албаймынбы? Ачык айтайын. Анткени бир мал мамлекеттин менчигинде жок. Бир завод мамлекеттин менчигинде жок. Бүгүнкү бир дагы биздин сатуу баягы Азия Мол деген сыяктуу магазинибиз бизде менчикте жок. Бизде менчикте жок. Ошон үчүн бул жерден биз азыр токтом менен ушундай багытта кетпесек, бул бир жыл, эки жыл кетет буга, урматтуу коллегалар. Бул бир күндө мен чече албайм, аны ачык айтканда. Бааны мен көзөмөлдөй албайм. Бирок биздин азык түлүк коопсуздугу боюнча бизде мына Алишер Ташбаевич айтып кетти, 114%, 120%га чыгып атабыз. Чыгып атабыз биз ал жагынан. Бирок бааны биз, бул рынок экономика, урматтуу коллегалар. Бул рынок. Ошон үчүн мына азыр айткан иш чараларды биз мына кийинки жылга акырын ушундай биз көндүрөбүз. Кооперативге чыкпасак биз анча бааларды көтөрө албайбыз, урматтуу коллегалар. Рахмат. Рахмат Албай. Бакыт Эргеш, эми жакшы эмелерди айтып кеттиңиз, бирок азыр баа жөнүндө кичине туура эмес айтып атасыз. Бааны мамлекет регулировка кылбаса анда мамлекеттин эмне кереги бар? Мамлекеттик кызматкерлер, ошол органдар бааны жөнгө сала албаса анда мамлекетти рынокко коюп ошол сыр заводко бөлөк эмелердин баардыгын эле өзүңөр билгиле, каалаганыңардай саткыла, каалаганыңардай жүргүлө дегендей эле кылып айтып атпайсызбы? Бакыт Эргеш, андай болбойт да. Бааны мамлекет жөнгө салыш керек. Мына бүгүнкү күнү мен былтыр мыйзам жазганбыз сүт боюнча. Мен 100 сом же 500 сом деген жокмун. Сүткө баа коюп берели деп атам. Жазында, күзүндө, кышында ар кайсы баа болбой, бир бааны коюп берели. Андан ылдый болбосун, өйдө көтөрүлсө көтөрүлө берет. Ал баягы инфляция болгон сайын да. Бирок бааны мамлекет бүгүнкү күнү ошол мен жеке менчик сыр заводпу,
магазин бе, эмне болсо дагы, ошол ар бир орган бар, антимонопольный комитет бар, экономика министрлиги бар, ар бир бааны ошол антимонопольный комитет бензинден баштап тиги жумурткага чейин баасы канча болуп атат, ошону жөнгө салыш керек да. Эми баягы фермерлер болуш керек, кооператив болуш керек, чын ал. Мисал үчүн мына ошол эле Беловодскийде чет мамлекеттен алып келип уйларды бүгүнкү күнү кооператив кылып, өзүнчө ферма кылып, бүгүнкү күнү сүтүн өткөрүп атат, ошол Бишкек сүткө өткөрөт болуш керек да. Сиз айттыңыз 40 сомдон деп, 40 сомдон эмес, бүгүнкү күнү ошолордун үйүнөн барып, ошол ар бир майлуулугун текшерип, антибиотигин текшерип, 50 сомдон үйүнөн барып алып кетет. Ошолорго дагы бүгүнкү күнү эми бактергеш баягы мына 2-3 жылдан бери кичине мамлекетибиз түз жолго түшүп, баягы бири биринин шапкасын бири бирине кийгизгенди токтотуп жакшы жолго баратат, ал жагы туура. Бирок мына былтыр дагы ошол кооперативдин хозяини мага келди. Ошол Беловодскийден жер ала албай атам. Айдоого чөп чаап, ошол чөбүн сеп, ошол малдарымды бакканга жерди бир бөлөк ошол айылдын тургунубу же бир бөлөк бирөө арендага 1000 сомго алып, мен ошол жерди 100 000 сомдон арендага алып атам. Мен дагы ошол жерде кооператив курдум, фирмам бар. Маган дагы ошол мен 1000 сомдон төлөбөйм, мен 20 000 сомдон төлөйүн, ошол жерди чечип бергиле, айткыла деп мен ошол мурунку акимге дагы айттым, бирок бүгүнкү күнгө чейин чечилбей эле да. Ошолордун баарын ошол өкмөт өздөрү сиз айткандай айыл өкмөттөн аким, акимден өйдө кабинет министринин төрагасына чейин иштеп ошондой эмелерди чечсе. Бирок баа боюнча айтып атам го, бааны өкмөт регулировка кылыш керек. Бүгүнбү, эртеңби, бул токтом мененби, же кайра азырынбы, кайра бөлөк мыйзам жасабызбы, муну сүткө баа болуш керек да. Эң акыркы бааны коебуз, андан кийин өйдө инфляция убагы менен көтөрүлүп кете берген. Рахмат. Мен айтып кетпедимби, азыр бааны аныктоо боюнча индексин биз тактайбыз. Эми 35 же 40 сомду мен аны айта албайм, анткени анын себестоимость эсептеш керек, канча болот деген аны мен айта албайм, ачык айтайын. Бул мен айтканым биз бааны көтөр деп биз айта албайбыз. Эгерде баа көтөрүлүп кетсе, бааны түшүр деп биз кириш алабыз. А бааны көтөр, мынча сом болот деп биз аны өкмөт азыр бүгүнкү күндө аны айта албайт азыр. Ошон үчүн биз бааны аныктоо индексин биз тактайлык, аны биз чогуу ошол заводдор менен чогуу антимонопольный комитет чогуу бааны тактагандан кийин айтпадым, майлуулук боюнча дагы тактайбыз. Ошол боюнча анан кийин бул мындай айтканда справедливый болот да. Эгерде сапатың начарбы, анда арзан болот баасы. Эгерде жакшы, баасы айткан 50 сом, анда аныкы майлуулугу 4 ашык болсо керек. Туурабы? Вот ушундай. Ошон үчүн ушул бааны боюнча атайын мындай этияттап барайлык, анткени азыр биз өзү заводубуздагы заготовительдерди дагы жоготуп албайлык биз. Ушун акырын биз мындай барайлык ушул боюнча, баа боюнча. Рахмат, Бактыргеш. Багадагы ассоциацияларды уга алыбы же сүт заводдордон биринде экен? Ошол сүтчү келгендерден бирөөсү ким? Ким? Бирөө деле келгенде бирөө айтып. Кыска кылды 1-2 оз айтсаңар анан биз чечим кабыл алышыбыз керек да ошон үчүн. Каякта, бияка келсинби? Ким? Жыргал сүз келди дагы. Келиңиз. Биз чыкса чыксын, түшүндүрүп берсин да. Баардыгыңардын позицияңарды. Басып алсаңыз. Саламатсыздарбы баарыңыздарга. Анан бияктан баарыңыздар менен учурашып кетет элек, анан ыраазычылык билдирет элек өзгөчө ушу аграрный комитетке ушундай бир платформа түзүп берип атканына бүгүнкү күндө. Мен сразу эле көйгөйлөрдөн баштайын, эми анан кийин кантип муну көйгөйдөн чыгып кетишинде айтып кетели, уруксат берсеңиздер.
Көйгөйлөрдөн баштасак, мынакей жана заводтор 40 сомдон алып атат деген нерсе, мынакей документтер. Бүгүнкү күндө мынакей 37-35 сом деген договорлор бар бизде. Бирок негизгисинен накладной боюнча 29-30 сомдон естественный расчет болуп атат да, ар бир литр сүткө. Мына Чүй областында бүгүнкү күндө биз 30 сомдон алып атабыз ар бир литрди. Бирок завод бизге 29-30 сомдон расчет берет. Ошондуктан дыйкандар да айтып калат, кантип иштеп атасыңар депчи. Иштеп келатабыз, штап салбайбыз да элди. Мынакей муну документ катары калтырып койсом болот бияка. Анан кийинкисинде жана кооператив боюнча айтылып кетти, бияка кооператив түзөлдү. Биздики кооператив, Жыргалыс кооператив. Договорлордун баары бар. Ошондо да заводдордун баары естественный занижение кылып заготовителдердин баарыныкын. Баана айтып кеттим 29-30 сом берген акчасы. Кичине толкунданып атам, эмнети бияктан көп нерсени угуп отуруп. Анан кийин мэрден сүт боюнча айтылып атат. Биздин Кыргызстанда сүт эң даамдуу. Эмне үчүн дегенде бренд бар Кыргызстан эмес, дүйнө жүзү боюнча бренд бар. Бабушкино молоко в деревне деген бар да. Тээ шаардан барып, үйүнө барып, атасынан, апасынан барып сүт ичкенге шаардыктардын баары барат. Муну Несартовой дегендер туура эмес, муну туура иштетип кетиш керек. Антибиотик көйгөйү туура бар, биякта антибиотик эң чоң көйгөй. Канча жылдан бери иштеп келатабыз. Бүгүнкү күндө бир да завод, бир да сырный цех антибиотик менен сүттү албаш керек. Бул алып аткан нерсеси сүт антибиотик менен алып туруп, муну продукция кылып туруп кайра элге бергенибиз биз балдарыбызды улантып атабыз. Бул бомба замедленного действия деп коет. Бул жана патологиялар менен бүт бар жана чыгып аткан аллергиядан баштап онкологияга чейин чыгып аткан жалаң ушул антибиотиктен. Мухаммед Алиевич, бир сураныч СМИге. Бул тууралуу маселе биздин эмебизге абройубузга эмет келтирет да. Эметсе сураныч ушул СМИ бул тууралуу маалыматты чыгарбасын. Бизде азыр даярбыз, прямой эфирге турат. Да, анда карап. Биз мынакей иштеп келатабыз. Бул биздин тажрыйбада бар антибиотик 90%дан ашык жок кылдык. Муну колдонсо болот. Биз ар дайым өкмөт менен да заводдор менен иштешкенге тажрыйбабыз менен бөлүшкөнгө даярбыз. Мындан тышкары дагы мынакей баа боюнча болуп атат. Бааны бүгүнкү күндө быйылкы жана андай 600 сомго көтөрүлгөндө чөптүн баасы 40 сом эмес 50 сом кылсак дагы дыйкандарды өнүктүрө албайбыз. Эмне үчүн дегенде берген уй жана кургак чөптө кургак жемберге чөптө турган уй 10 литр берет. 10 литрди 50 сомдон сатсак дагы ар жагы жем чөбүнөн санаганда 150 сомго чейин чыгаша болуп кетип атат. Буга дагы бир биздин өзүбүздүн сунуш бар. Кантип 1 сом коротуп 4 сом киреше кылып бергенге. Аны дагы биз иштешкенге даярбыз дайыма. Муну кыскача айтып кете берейин баарын. Анан жана 3-4 боюнча заводдордун баары мынакей 3-4 эмес. Көбүнчө заводдор, сырный цехтер 3-6 менен иштейт. 3-4 дегени менен жана токтом чыккан 22-нчы жылы ал токтомду колдонбойт. Көбүнчө 3-6. Мына заготовителдердин баары отурат, баары бул көйгөй менен ушул көйгөйгө туш келип калып атат да. 3-6 дегенде биякта элди мындайча айтканда түшүнбөстүктү алып келип атат да. Мынакей 3-6 менен 37 сом берип атабыз дейт завод. Насамом жели келип жыра килограмм менен санап келгенде 29-30 сомдон ар бир литрге санап берип коет заводдун өзү. Мынакей документтер турат. Подтверждающий. Муну элди дагы алдаганга биз алдабаш керекпиз да. Завод болобу, Минсельхоз болобу, өкмөт болобу алдабаш керекпиз да. Мынакей 37 сом калган тетинеке заготовителдердин баарын бокочо кылып баштады да. Бары. Бүгүнкү күндө да рахмат. Мынакей заготовителге статус берилди. Буга дагы мынакей аграрный комитет көп чоң салым салды. Бүгүнкү күндө мына статус алып, кичине трибунага да чыгып сүйлөгөнгө бизде мүмкүнчүлүк болуп калды да. Элди алдабаш керек деген себебим ошол да. Бүгүнкү күндө мына 3-4ү 3-6 кылып алып атканы жана 37 деп туруп 30 санап берип атканы бул бүгүнкү күндө заготовителдердин баары бүт минуска иштеп атат. Чүй областындагы бизде.
Ан ушул тоит боюнча дагы жана эмесин айтып кетелим жана Аманкан Батырбековичте айтып кетти өткөндө письмо Молочный палатадан да жибердик элек биз. Налоговыйлар келип жана 0.25-ти майда ташып жүргөндөр 0.25-ке жана андай муздаткычтары бар жана чынжырчаныч, ал холодный цепочка деп коет. Ошого келгенден кийин заводко барса дагы 0.05% отурасыңар депчи, налог обложение болот деп. Бул эң башындагы чыгып аткан биздин идеябыз каяка кетип калды да анда. Биз муну ар бир литр канча өндүрүлөт Кыргызстанда, канча заводдорго келип атат, канча продукция чыгып атат, ошон үчүн жана 0.25-ке отурулган да эң башы негизи, чтоб сүттүн көлөмү канча чыгат билиниш керек деп. Ар бир завод жашырып атпайбы азыр? Бүгүнкү күндө 100 тонна алса 20 тонна алдым деп, анын деле документтери бар. Иштешкенге даярбыз деп атпайбыз, баарын ачыкка чыгарып. Бул ачуу чындык болсо дагы, биз чындыкты айтып туруп бүгүнкү күндө мунун баарын алып чыкпасак, биз ар бирөөбүз жашырып тийилип жашырып бул жашырып отурса биз чындыкка эч качан жетпейбиз да бүгүнкү күндө. Кооперативдер боюнча туура мынакей биз түзгөнбүз кооперативди. Түздүк, бирок кооперативди деле ушундай эле алдап эле, ушундай эле заготовительдер катары эле бүт көйгөйлөрдүн баарына туш келип атабыз да. Биз эмне үчүн мынакей молочный палата түзүп келе атабыз, буга чейин да канча ассоциация түзүп келе аттык, бүт ушул баарын каршы мындай күрөшүп ушундай жанагындай несправедливосттордун арасына чыгып мындай күрөшүп келе атабыз да дагы эле. Кооперативдерге жер бериш керек дейсиңер, мынакей биз тоит өндүрдүк элек. Именно жыргал сүттүн базасы менен мынакей былтыр нарын жергеси бүт малынын баарын сактап калды, чүй көлгө да барды, чүйдүн жартысы да сактап калды бул тоит менен. Но бүгүнкү күндө жанагындай байлар ал жерди талашып бизден соттошуп, соттун башыбыз кутулбай атат да. Соттошуп отурабыз да, ал жерди алып атат кайра. Биз в дальнейшем кантип элди кайра мындай тоит менен камсыздап кандай киреше алып келебиз дегенге ой келип атат да бүгүнкү күндө. Көп нерсе айтылып атат, бирок өзүбүз эле кайра өйдө жакта тургандар, дыйкандар басынтып талашып акчаларын алып коюп атабыз да. Көйгөйлөр көп, эми дагы айтып турсаңар бул иштешкен боюнча кандай өнүктүрүш керек, эмне кылыш керек, сүттү кандай жана антибиотигин жок кылыш керек. Биздин базада бар мунун баары. 90%дан ашык биз антибиотикти жок кылдык. Баягы Россельхознадзор келгенде именно жыргал сүт кооперативине келип бизге рахматын айтып, алар мынакей происхождение молока жанагындай антибиотикти жок кылганыңарга силерге абдан мындай ыраазычылык билдиребиз деп кеткен да, именно биздин жыргал сүт кооперативине. Рахмат барыңыздарга. Рахмат. Заготовительдер, эми сүт заводдордон бирөөнү уксак, Талас сүтпү? Келиңиз, келиңиз. Жок, болду. Көпкө созулуп кетет. Заготовительдерди сүт заводдорду алам, калган бактерия өзү чечим чыгарат да. Урматтуу байке, кыскараак так жерин айтсаңыз э. Менин атым Дәулетәлі Мырзахан, Талас сүттүн директору болом. 28 апрелде мына ушул комитеттин төрагасы баш болуп биздин заводко барышты. Биздин акыбалыбыз менен таанышты. Бүт көйгөйлөрдү айтып бердик. Сиздерге рахмат. Ошондон кийин кечээүнү бир өкмөткө кат жазыптыр Талас сүттүн экспортко көмөк көрсөтүү боюнча. Рахмат сизге. Биринчиден Талас областында 4 крупный завод бар, бир кичинекей завод бар. Талас сүттө где-то жайында 2-3 тонна сүт алабыз, кышында 80 тонна, ошо 4-5 завод. 10 000 жакын кардарларыбыз бар, фермерлер, физический лицонун алабыз 10 000 жакын. Биздин завод, например, 2300 кишиден сүт алабыз, 2300 кишиден. Биринчиден өкмөткө, депутаттыкка рахмат. Быйыл мынагу проект боюнча былтыр 2 жылдан бери иштеп атат биякта отуруп киши. Ошол биздин 2300 кишиге биз заявление берип жанагы жардам берүү боюнча 150 000 сомдон бир уйдан алып берүү боюнча максаты коюлганды. Ошонун где-то 170 адам акча алып уй алышты. Бул эң чоң нерсе, эң жакшы нерсе болду деп ойлойм.
Неми теперь өзім неме майтайын неме. Таласта ошо төрт завод бүт экспортту на экспортко направление менен түзүлгөн завод тур. Эти эки завод сүт курак чыгарат, эки завод сыр май чыгарат. Мунун бар экспортту направляемый. Себеби былтыркы экспорт токтогонуна байланыштуу апрелдин 20-сынан баштап былтыр бүт убытка отуруп, внутрь рынка сатабыз деп ит арзанга берип отуруп убытка чыктык. Экинчиден, эмне үчүн мындай болуп атат? Себеби дегенде биз баягы билген эмеспиз да экспорт жабылат деп. Мисалы үчүн мына чүйдө, чүй борунда же эки завод, үч заводдун баары целлюлозный продукция деп коет. Бул сүт астыктарын чыгарат. Айран, кефир, каймак, фасовый. Муну за счет этого башка затраттан жабат да. Анан мына сиздерге өткөндө айттым эле мен. Мына биз экспортуна убыткада отурубуз. Ушул мейли сүт астыктарын чыгаралы деп, кефир айран коялы деп проект жазып, биздин Талас областынын өнүктүрүү фондусуна жазып проекттен утсак, Кереметбанк бир эле киши бизди бербей койду. Мына вопрос, почему Кереметбанк ушул 2 миллион алып эмеден Кытайга договор түштүрүп, разливочный автомат алып, айран кефир куюп элдерге кичине сүттүн базын көбөйтөлү же ошо мындай иштеп заводубуз банкрот болбосун десек, мына бербей койду. Ошол эле момент, ошол эле бир жумадан кийин Оптима банкка, бул коммерческий банкка барсак, бизди силер банк эме экспортту жабылып калыптыр, силер жабылып калсыңар деп бербей койду. А ошол эле Оптима банк 3 күндөн кийин 7 миллион 700 миң берди 21.19% менен. Мына получается коммерческий банктар бизди заводдорду карап, өнүксүн, өссүн коркпойт, а биздин өкмөттүн банктары силер банкрот болосуңар. Силер экспортуңар жабык экен, ну как так, ушундай да болобу? Мына акча иштемей, ар бир 10 күн сайын расчет. Акча иштеп айланайын деп бала чаканын бүт тамдарын да сатып, элдерден уят болбой деп берип атабыз. Мына бүгүнкү күнү биз 10 күндө расчет кыла албай калдык. Себеби дегенде бүгүнкү күнү товар жанагы 570 сом май болсо, сухой 180 болсо, биздин затратыбыз зорго-зорун жаппай даже 0-0 менен чыгып атабыз. Мына 4 айдын ичинде, 3 айдын ичинде 40 миллион 180 миң товар өндүрсөк, 41 миллион 8 миңди мен элге бердик. А биздин көмүрүбүз бар, затратыбыз бар, эми зарплатабыз бар. Мына ошон үчүн убыток 5 миллион 8 миң болду. Мен, например, мен башка заводдор билбейм. Мен Кудай сактасын прозрачный иштейм как эс. Эчтемке кошпойм заводду, бүт товарларга эч кандай спред мирет деген жок, таза иштейбиз. Анан ошондуктан аябай обидно болуп атат да. Почему банктар бизди карабайт? Коммерческий банктар бизди карайт да. Алар коркпойт. Мына бүгүнкү күнү 2 миллион тапсак, биз ушуну Кытайдан алып келип койсок, биз айран кефир чыгарат элек. Таласка чүйдөн, үмүттүн, белый речка, реканыкын, веселый малыштын товарлар сатылып атат. Биз ошону хотя компенсировать элек, бирок ага да болбой калды. Мына ушундай болуп атат. Анан үчүнчүдөн мондай сезонность деп коет. Мына баалар Таласта башка, биякта башка. Да, Таласта башка, потому что бизде логистика деп коет. Бүт саткан мисалы үчүн инфраструктурабыз Таласта аз да. Потому что бүт инфраструктуранын баары Бишкекте, Көлдө, Чүй областында. Потому что биз бүгүнкү күнү майдын баарын Талас областында 280 миллион адам болсо, 280 миң анын баары ичпейт экен, жебейт экен да. Бияка алып келебиз, Баткенге чейин барабыз, Кызылга чейин барабыз. Тетиги Жалал Абад ош баарын кыдырабыз, ушинтип сатып атабыз. Ошон үчүн бирде калантерге аренда калабыз. Көмүрдү Бишкектен Таласка ташыйбыз. Аяктан товарды бияка алып келсек, 1 килограмм веске 100 сом төлөйбүз. Мына ошон үчүн бизде себестоимость заводдун ушундай эмеси сал кымбатыраак болуп атат. Анан дагы бирде айтылып кетти, но завод курабыз деп. Завод куруңуздар эң сонун. Бирок завод курганда бүгүнкү күнү рынок чечип атпайбы? Завод курдуңуздар, 40 сом менен алдыңыздар. Ошондо май чыгарсаңыз 1200 сом болот экен 1 кило май. Сухой молоко 250 сом болот экен. Аны ким алат?
Вопрос бүгүнкүнө да. Бүгүнкүнө менин оюмча рынок шартында 93 жылдан бери рынок өткөндөн кийин социализмден капиталистке мамлекет өткөндөн кийин рынок бүгүн чечип атат бизди. Ошондуктан мен ойлойт элем, завод эми мисалы үчүн биздин завод 65-жылы курулган, 59 жыл иштеди. 59 жылдан бери элге кызмат кылып келе жатат колхоз совхоздорго. 93 жылы өкмөт колхоз союз таркаганда ошондо биз бир дагы чүйдө мал чарбасы калып калды. Талас менен нарында көлдө ошто бүт малдардын баары сатылып кетти. Мына ошондо мына сайтып сиздерге айтып коеюн 96 жылы апас жума кылып байке маселеңе да айткыла эми ал историянын эмеси жок. Жок, история эме ошондо болсо дагы бүгүнкүнө банкрот болсо. Сизге маселеңизди айтыңыз. Бүгүнкүнө мисалы үчүн да заводду иштебей калса, ошондо биз мисалы үчүн ошо Талас өрөөндө 400ге жакын адам иштейт экен, ошонун баары кайка барабыз? Мына ушул вопрос. Анан менин оюмча мынау баа боюнча жардам бериңиздер, бааны мындай регулировка кылганга мына биздин министрибиз деле айтты. Ошоанан акылдашып иштейли. Силерге чоң рахмат чыгып, жардам бериңиздер ушул бир просьба. Заводдо иштесин, талаада калбасын, бүт завод ишесе башка жака өтсө эмне болот? Жалко да ушунча заводдо иштеп. Рахмат. Жок, ассоциация бүтүрөлү болду эми. Уже көп көрсөтүп атат, бизде дагы 3 маселе бар ошон үчүн. Бак тергеш, эмне деген чечим алабыз, Акылбек Тогузбаевич? Биздин го чечимди, бул предварительный чечим, биз баягы көргөзүп чыккабыз, Акылбек Тогузбаевичти көргөзгөнбүз. Сунушу менен бир чечим алыш керек, анткени биз баягы жогорку кеңешке алып чыктык. Токтомдун аткарылышы бүгүн күндө аткарылган жок. Кандай кылабыз эми чечимди? Биз комитет чечим чыгарышыбыз керек да. Мына азыр эле Данияр жолдош дагы өзү айтып кетти эле, мына ушул заводдорго баягы булар 5%ны же такыр жоюлчу кредит берди бейли, мына аксакалдын өзүнүн оозунан уктуңуздар. Ушуларга мына такыр болбогондо ошол мына российский кыргызский фонд бар, өзбекский, андан бөлөк фонддор толтура, акчабыз бар дейсиңер. Сүткө бааны коелу, булар менен жыйналышты биз 2-3 жолу өткөрдүк. Мына бир эле жолу эмес, бир жерде да өткөрдүк, айыл чарба министрлигинде өткөрдүк. Силерди субсидировать этип же дотация бери деген эч ким жок. Бергиле кредитти 5%ны болбосо дагы 4% деген бар, туурабы? Айыл чарба боюнча ошол кредиттерди берсеңер, булар ошол заводдорун жаңы оборудованияларын алып келип, айран чыгарабы, дагы йогуртун чыгарабы, булар иштетип кетет да. Ошон үчүн бактыргеш, ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар. Ошондуктан Аманкан Батырбекович, урматтуу депутаттар, мына комитеттин депутаттары отурат, мен бүгүн да өзүмдүн сунушумду кылам. Бүгүнкү күнү мына атайын жыйналып ушул жерде мына сыр заводдун жетекчилери, дагы сүт алуучулар, өндүрүүчүлөр, кайра иштетүүчүлөр баары отурат. Сүткө бааны коелу, жайы кышы деп болуптур. Жайында бир баа, бир эки сом разница болсо эчтеке болбойт. Кышында өзүнчө баа, эң ылдыйкы баасы минимальный, өйдө карай көтөрүлчү инфляция убагында көтөрүлүп кете берет. Аны бизден да сурабайт, ал турмуш өзү көргөзөт да. Ошон үчүн бүгүн бааны туура так эме кылып туруп чечип токтомду өкмөттө эми 90 депутат кабыл алган токтомду кабыл албайбыз деген кичине мындай саботаждык эме болуп калат. Урматтуу Данияр жолдошчу, сиз дагы туура түшүнүп, мына өкмөт дагы эме болсо дагы убакыт берели, муну иштеп чыгып бүт ошол мондон кийин анда кабыл алалы. Все равно баа болуш керек да, ар бир нерсенин баасы болуш керек. Рахмат. Бактыргеш, да. Аманкан Батырбекович, Акыл Тогузбаевич азыр айтып кетти. Биз деле макулбуз, биз деле ойлонуп атабыз. Мына мен силерге айтып коеюн, бул жерде азыр аксакал отурат. Биз ушул аксакал сүт заводдору менен сүйлөшкөндө
Бир топ маселелер айтылды. Налог с продаждарды 1%-ке түшүргүлө деген маселени анын боюнча мына азыр рабочий группа иштеп атабыз. Анан кийин кредиттер берүү боюнча маселе айтылды, субсидирование боюнча маселе айтылды. Бүт маселелерди уктум мен. Аягында мен мындай суроо бердим. Эгерде ушул баардык маселени биз чечсек, сүттүн баасы боюнча силер бизге жаратпайсыңарбы, анда фермерлер менен нормалдуу иштеп бүт чечип бересиңер десем айта албай коюшту. Айта албай коюшту, урматтуу коллегалар. Мына бул аксакал турат, бул чындыкты айтат, уккан бул сөздү. Ошондо биз анда кийин дагы ойлондук. Анан кийин биз ага карабастан биз тыйып кеттик сүт тиги сатып аткан супермаркеттергечи. Биз азыр бул жерде даярдап атабыз, биз азыр искусственный жиросодержащий дейлерди азыр биз көзү менен кылабыз. Анткени биздин сүт, накталай сүт, таза сүт алар конкуренция боло албай атат да. А тиги сатып алуучу карабайт да эми кандай экенин, сүттүн баягы содержаниясын карабайт да. Ошонун баарын азыр биз отдельный полка кылдырабыз. Ошону отдельный полка кылдырабыз. Лаборатория боюнча айтып кетпейбиз азыр Нурбек азыр. Нейтральный лабораторияны жасап алсак, ушул завод менен ушундай проблема жүрө берет. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, мен баарын туура түшүнөм. Мен деле замын сиздердин айткан сөзүңөргө. Бирок ушул сүт заводдорулар кийинки жылга биз ушул тартипти киргизебиз, кудай буйруса. Ушунун ичине аракет кылабыз. Жесткирак бир маселелер болот. Ушуну биз акылдашып сиздер менен чогуу чечебиз. Ошон үчүн мына токтомдун азырдын аткарылышы боюнча биз сиздердин токтомдон кийин биз бир топ маселе карадык. Бир топ сүйлөшүү болду. Банктар эми айтат экенсиң, банктарга өзүнүн банктын мыйзамдары бар дегендей мындай деген сөздөрдү. Азыр банктарга да уставына киргизип атабыз. Эгерде мамлекеттик банкка токтом долбоору менен же распоряжение менен поручение түшсө, ошо аткарганга милдеттүү деген дагы уставына киргизип атабыз азыр. Бул бир. Экинчи бая залог боюнча мамлекеттик банктар залогдор дагы эгерде биздин тиги жеке менчик банктар 80-100% оценка кылса, биздикилер бир аз көтөрүп атат. 140-150%, 130% көтөрүп атышат. Ошону дагы токтотуп атабыз. Азайткыла депчи. Мына ушул маселелер баарын акырын кетип атат. Анан эки айда үч айда биз ачык хоть даже бул жерде эмне десеңер биз аткара албайбыз азыр. Ушун үчүн Акыл Тогузбаевдин айтканын убакыт берели деген бул токтомдун долбоорун азыр жаап туруш керек и бизге ушул поручение бергиле дагы ушул боюнча акырын иштейлик урматтуу коллегалар. Экинчи пункт боюнча өзгөртүп бергиле. Рахмат. Даня жолдош. Урган өргөч. Толуу менен кошулам. Акыл Тогузбаевдин мыйзамында эгерде мыйзамды азыр кайра иштеп чыгып мыйзамды колдой турган болсок туруктуу баа бул мыйзамды мыйзамдын ичинде туруктуу баа болушу анткени заман талабына жараша убакыт ордунда турбайт, бааларда турбайт. Андан көрө биздин сунушубузду дагы эске алып ошону жумушчу топ кылып анда комитеттин астында кылайлык ушул жумушчу топту. Ар бир район менен губернаторлор менен чогуу иштеп жана бааларды мындай рейтинг менен жумшагыраак кылайлык да. Ар бир тараптын кызыкчылыгын эске алышыбыз керек да. Мына өзүңүздөр уккандай бул өтө мындай чувствительный сектор да. Эртеңки күндө баасы 1 сом 2 сом уже өтө чоң роль ойноп атат да. Даяр жолдош, биз эми жумушчу топ түзүп 6 ай отурдук жана Чорос Сейитович менчи. Ошондо эч кандай предложение келген жок да. Эми болгону бир гана предложение менен келишти. Ал предложение бизге жаккан жок. Мына биз чогуу болдук Акылбек Тогузбаев менен жумуш топточу. Если ошол убагында биз деле ойлогонбуз, мына Бакыт Эргеш айткандай, может бир жайкыга бир баа, кышкыга бир баа деп алып келейин предложение деп аны ойлогонбуз. Ал да келген жок, мындай эчтеке келген жок да. Эми азыр эми убакыт сурап атасыңар, мен туура түшүнүп атам. Бакыт Эргеш, Акылбек Тогузбаевич, чечимди убакытты берели, экинчи токтом жана экинчи пункту мен сизге. Комиссия түзөлүбү же эмне кылабы? Азыр Акылбек Тогузбаевич. Комиссия түзсөк түз эми бул комиссия рабочий группа эле деп коелук. Рабочий группа деп коелук. Бул жерде эң негизги баягы сиздер колдоп атпайсыңарбы? Эң негизги баягы бааны аныктоо үчүн бир жасайлык.
Анткени жай мезгилинде, жаз мезгилинде баа башка болот, кыш мезгилинде баа башка болот. Ушуну жасайлык. Регион боюнча да. Ошону жасагандан кийин, ошону жасагандан кийин биз маселе бүтөт. Анткени биз бааны сиз да кое албайсыз, ачык айтып коеюн. Аны биз акырын заводтор менен чогу, заготовительдер менен чогу отуруп акылдашып, ушундай бааны кылып алсак, эртең баарыбыз өлтүрүп алабыз баары иштин баарын. Ушул үчүн азыр бул рабочий группа дейбизби, акырын ошого барайлык. Биринчи баа маселени. Аны тоют, эң негизги тоют, мына Нурбек айтып кетти, тоюттун. Ушул Нурбектин баягы долбоорун ишке ашырыш керек. Гидропоника болобу, башкасы болобу, чынажы болобу. Эң неги тоют. Тоютту түшүрсөк эле баадагы дыйканды да баасы себестоимость да нормалдуу болот да. Анда урматтуу депутаттар, эми урматтуу сүтчүлөр, тарымбагылар, биз мына чечимди кабыл алып атабыз. Азыр убакыт менен да сүйлөштүк. Аманка Матыркевич. Менде сунуш бар эле баа боюнча, как сүтчү катары. Мени угуп койсоңуздар, бизде проблема бүгүн эл нааразы болуп атат, эл көтөрүлүп атат. Крайний заготовительдер бааны чүрүп атат. Бааны январь, февраль айларында кабыл алыш керек. Быйылкы баа мындай болот депчи. Так сүт көбөйгөн маалда бааны чүрөт да кызычу. Бааны чүргөн себеп эмне? Складка чогултушат. Кышында кымбат баа менен сатышат. Эмне? Анман саткан жок да. Ошону туура түшүнүп, туура контролдөш керек. Ушул жерде эмне ичинде сүттүн жайгайын сүтчү билет. Ооруп калсак доктурга барабыз да. Ошон үчүн обязательно заготовительдер, обязательно фермерлер, обязательно завод ээлери менен чогул бааны коюп, ошону чечип сүйлөшүп туруш керек. Мен экономика кагаз түрүндө чечишет, акылдашып асамам дей эле көйгөй калып атат ошол ойдон. Үч жылдан бери эмне проблема чечилди? Эл көтөрүлгөндөн көтөрүлүп атат. Ошон үчүн жыл башында чечкен туура деп кеңеш берет элем. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, могу сүттүн баасы боюнча чечим кабылдадык, чыно токтом аткарыш убактысын жылдыруу боюнча. Ушундай чечим кабыл аласызбы, Бактыбекович? Акмадыбекович. Микрофон болсо. Аман Каматырбекович, ошол рабочий группага ошол өндүрүүчүнү, сыр заводду, өкмөттөн бардыгын кошуп баягы эми Бактыргеш айтып атпайбы, быйыл чече албайбыз деп. Муну эми быйыл эле бааны чечип, баасын коюп берсек бааны эң ылдыйкы тиги Данияр жолдошубуз айткандай баа инфляция убагында өйдө көтөрүлүп кете берет. Ал бир баада тура берсин деп баа коюп аткан жокпуз. Эң ылдыйкы баа өйдө көтөрүлүп кете берет да. Рахмат аман кымбат.